кобра автор субан жуманалиев окуп аудиолоштурган расулова чолпон жолдошовна кобра келиптир сени келсин дейт деди кайрат телефондон бирөө менен сүйлөшүп бүтүп самат отурган жерге барамбы ооба ошол жер офис кампадан чыгып бир сыйра кийимдеримди күүнүп алып офисине кирсем самат жок экен бир кыз компьютер тиктеп отуруптур мени башымдан ылдый бир карап алып отур деп көзү менен тушундагы отургучту көрсөтүп коюп кайра компьютерине үңүлдү жашы жыйырма бештерде го дейм өтө эле сулуу экен мындай аялды көргөндө ар бир эркектин жүрөгү бир зырп этет сөзсүз бурулуп артынан карайт кийин да көпкө чейин эсинде калат акжомал келген кашы көзү капкара бетинде калы бар экен эми ушунчалык жарашат өзүнө бою да узун окшойт туура кийингенди да билет экен үстүндө кыргыздын оймо чүймеси түшүрүлгөн кыска чыптама тизесине жетип жетпеген кара юбка бутунда кымбат баалуу булгаарыдан тигилген кончтуу кара туфли тигиле тиктеп калсам мени бир карап коюп бирөөлөрдүн минтип караганына көңүп бүткөнбү көңүл кош компьютерден бир нерселерди карап жатты улам улам жүзүнө түшүп кеткен чачын сөөмөйү менен кулагынын артына өткөрүп коюп алдындагы кагазга карандаш менен бир нерселерди эле белгилеп жатты көздөрү бир башкача күйүп турат экен кудайдын бул кызды жаратып жатканда маанайы жакшы болгонбу абдан берилип жасаган окшойт өң келбетинен эч бир кынтык таппайсың өз аты асель бирок биз кобра дейбиз деп кайрат аябай жамандаган эле бул кызды кайрат өзү жаман көрөт окшойт да мындай чүрөк кантип эле жаман болсун дедим ичимден аты да ширин асель экен атына заты жарашкан деп ушундайларды айтса керек бир маалда асель ордунан туруп артындагы шкафтан бир кап папканы алып кайра отурду бою узун экен чүрөк тим эле он мүнөттөй компьютерин чукулап акыры жумушу бүттү окшойт папканы ордуна коюп мага бурулду мени адам катары деле санабады абдан кайдыгер карады өзүнө абдан ишенген көз караш эмнегедир арданып кеттим жашы мени менен эле тең болсо керек бирок кайда барат элем дагы иш издеп азырынча чыдап турайын анан дагы көрө жатарбыз регистрацияң тазабы тим эле чекчеңдеп сенсиреп сүйлөйт экен таза жакшы менттер менен проблема болбосо болду замат түшүндүрдүм деди мен да айтып коеюн жашаган жериң тамагың бизден болот айлыгың азырынча отуз беш миң эгер жакшы иштесең айлыгың дагы миң беш миң кошом жакшы иштесең иштей бересиң эгер бир аз эле кыйшаңдасаң кетесиң ооба самат түшүндүрдү каерденсиң аксыдан жалал абад а макул бара бер эшикти ачып жатып бурулдум айылда электрик болуп иштегем жакшы билем бул ишти эгер ушундай иштер болсо айта бергиле асель негедир мени бир башкача бир нерсени эстегендей ошол эле маалда мени сынагандай түр менен карап калды да көзүнө карап калсам дароо көзүн ала качты макул азыр тиги жумушта иштеп тур керек болсоң айтам деп кайрадан алдындагы мониторго үңүлдү офистен сыртка чыгып имаратты айланып асель отурган бөлмөнүн терезесинин түбүнөн өтүп баратып терезени карасам телефонун кулагына такап мени карап турган экен тиктеп калганымды көрүп дароо ары басып кетти менде бир жагымдуу сезим пайда болду мени жактырып калды бекен болбосо эмнеге минтип узата карайт эле кампага кайтып барсам кайрат дем алып отуруптур анан кобраны сүйүп калдың деп күлдү эмнеге аны жаман көрөсүң жакшы эле кыздай го мамилесине караганда э сен али билбейсиң да шефтин ооруп ишке чыкпай калганына бир жыл болду ушул бир жылдын ичинде бизде он жылдап иштеген балдардын баары жумуштан кетти эскилерден мен самат дагы эки бала эле калды калгандарын кууруп жеп жок кылды жаңы балдар деле келип көп болсо бир ай иштешет да акчасын алар менен кетип калышат э макул сен деле бир айдан кийин кетесиң көрөсүң го кой ишти кылалы минтип турганыбызды көрсө сени азыр эле кууп чыгат кыскасы кыргызстанда таш көмүрдө электриктин окуусун бүтүп айылда эки жылдай иштеп айлык эч нерсеге жетпей койгондуктан россияга келгениме он күндөй болуп калган кесибим боюнча дегиеле иш таппай койдум бир кезде аксыда үч жылдай биздин мектепте окуп кеткен таанышымдын жардамы тийди аны менен байланышым деле жок болчу кийин интернет аркылуу табышып калганбыз эски досум кайрат деген бала ылайыктуу иш тапканча иштеп тур деп москванын четиндеги курулуш материалдарды сатылган базарга барып эки күндөн бери жүк жүктөгүч болуп иштеп жатам кампага оор жүк ташуучу унааларда цемент алып келип төгүшөт кайрат экөөбүз ошол цементти элүү килограммдан кылып камтайбыз айлыгым отуз беш миң рубль жатар жеримди тамак ашымды ушул ишкана төлөйт башчыбыз самат деген бала жумушка ошол кабыл алган эртеден кечке цемент каптамай асель менен сүйлөшкөндөн үч күн өтүп калган бир күнү эртең менен жумушка жаңы эле келип иштеп жатсак кайраттын телефонуна бирөө чалып калды кайрат сүйлөшүп бүтүп мага кайрылды сени кобра офисте күтүп жатыптыр тез келсин дейт этият бол каяша айтпа макул дей берсең кутуласың эптеп бир ай акчаңды алгыча чыдап тур анан кетсең болот азыр урушсаң акчаңды бербей кууп чыгат бул жактагы менттерди колго алып койгон эч нерсе кыла албайсың деп жөнөттү мени офиске кирсем самат өзү эле экен шеф дачасын ремонт кылып жатыптыр электрикке тийиштүү иштерди кылып берер бекен дейт сени барып сүйлөшүп көрбөйсүңбү эгер колуңдан келсе сүйлөшүп акчасын келишсеңер кыла бересиң да көрүш керек биринчи ооба барып көр шеф жакшы киши өзү да орусияга жаңы келгенде аябай кыйынчылыктарды көргөн эптеп алсаң жакшы төлөп берет жакшы акча иштеп аласың макул көрөлү асель азыр келет жуунуп кийимиңди алмаштырып тезирээк кел ушул жерде күтүп турат сени аселди көрөм деп ичимден бир кымыңдап алдым арыдан бери жуунуп келсем асель офистин алдында күтүп туруптур денесине чыпташкан джинсы шым жука кофта кийип алыптыр башында бейсболка чачын хостик кылып байлап бейсболканын артынан чыгарып коюптур күн нурунан калкалоочу сыя түстүү чоң көз айнек эми укмуш жарашып калыптыр өзүнчө эле чет элдик журналдардагы модель жүрү деп ээрчитип алып офистин артында машиналар турчу жакка өтүп жапжаңы капкара жаркыраган лексус төрт жүз жетимиштин эшигин пульт менен ачып отур деп ишарат кылып өзү рулга отурду машинаны ишенимдүү жакшы айдайт экен тез эле шаардан чыгып калың токойдун ортосун кесип өткөн чоң трассага чыкканда зуулдап жөнөдүк асель музыка коюп угуп келатты мага сүйлөгөн жок мен да унчукпай кете бердим бир эки айылды аралап өткөндө кайрадан токой башталды бир сааттай жүрдүк чакан асфальтталган жол токойдун ичин аралап дачаларга алып барат экен жалаң байлардын дачалары окшойт бүт эле эки үч кабат коттедждер особняктар узун бир көчөнү бойлой жайланышыптыр биз барчу үй айылдын эң аягында экен андан ары да калың токой жатат үйгө жетейин деп калганда асель пульт менен дарбазаны ачты үй эми укмуш андай үйдү мен мурда кинодон гана көрсөм керек аябай кооз салынган үч кабат үй экен алдында келиштире жасалган чоң бассейн бассейндин жанында жыгачтан кооздолуп жасалган тапчан турат үстүнөн суу агызып коюптур жамгыр жаагансып тамчылап турат экен ар кандай кооз дарактар отургузулуп арасына түркүн түстүү гүлдөр эгилиптир үйдү айлантып бийиктиги үч метрдей болгон дубал эч бир жылчыксыз сырттан эч нерсе көрүнбөйт үйдүн жанында эки гараж турат чоң бир алабай бактын түбүндө көлөкөлөп жатканбы машинаны көрүп бери басты түшпөй тур биринчи мен түшөйүн итке сени тааныштырайын деп түшүп кетти күлкүм келип кетти ит менен да таанышчу беле ары жакка алыпарып байлап койбойбу андан көрө итке да ишенип болобу тиштесе адам тирүү калбайт мындай иттен карап турсам асель анын башынан сылап мойнундагы жибинен кармап мага түшө бер деп калды коркуп жатсам да билдирбей машинадан түштүм асель итти мага жакын алып келип жыттатты он свой понюхай деди ит да түшүнгөнсүп менин көзүмө бир аз карап турду да шыйпаңдай баштады коркконумдан эки колумду көтөрүп алдым ит мени айланып бир сыйра жыттагылап чыкты да туруп калды асель мени мыскылдай карап а ты вулкан болду эми сага тийбейт кенен жүрө бер деди аңгыча үйдөн элүү жаштын тегерегиндеги сулууча толмоч орус аял чыкты анын артынан жашы алтымыштарда окшойт арык чырай тамеки көп чегет окшойт өңү керсар тарткан шорта футболкачан бир киши чыкты экөөсү мени менен алыстан эле баш ийкеп учурашып коюп кайра ичкери кирип кетишти асель экөөбүз ээрчишип тапчанга бардык аппак жука шым ак түстүү кенен көйнөк аппак байпак кийген киши уктап жатыптыр асел биз келдик деп үн чыгарганда гана ойгонду жашы алтымыштан ашкан чачын ак аралаган арык киши экен ооруйт окшойт көздөрү киртийип айтор соо кишидей көрүнбөйт ушундай картаң кишиге тийип алганын кара деп аселди кызганып аяп тиги кишини жаман көрүп кеттим мени көрүп ордунан козголуп кел балам кел чык быяка деп учурашып колумдан тартып тапчанга чыгарып жанына отургузду таняга айт столго аны муну алып келсин деп аселге буйрук бере сүйлөдү да жаздыгына таянып жата кетти кайра асель унчукпай үйгө кирип кетти мени касыке дей бер баары эле касыке дешет атың ким руслан каерденсиң аксыдан жалал абаддан а билем билем союз маалында сары челекке барганбызанан аксы эмес жаңы жол району эле кийин эле аксы деп аталып калбадыбы деп аны муну сурап отурду бир жери ооруй турганын даана байкадым улам улам эле көзүн жумуп эрдин тиштене калып жатты танясы жана биз келгенде чыккан орус аял экен бир заматта дасторкон жайып стол үстүн дүркүн даамга толтуруп салды касыке ар нерсени сүйлөй берип сөз арасында ой боюма койбой дасторкондогу бардык нерседен ооз тийгизди россияга биринчи жолу келдим десем орустар жакшы эл болот балам көй, куулук шумдук дегенди билбейт қарапайым. ичинде кири жок булардын аларды алдабасаң ар дайым мамилеге так болсоң Арамзалық кылбасаң эле болгону касыке көп эле нерсени баштан өткөрүптүр айтымына караганда зеригип да калган окшойт бир сааттай сүйлөшүп отурдук акыры дасторконго бата кылгандан кийин жүрү балам үйдү көр жеңең эки күндөн бери үйдүн электрикасын алмаштыралы деп жанымды койбой койду алмаштырса алмаштыралы айтып болбойт бир күнү бир жери чырт десе өрт чыкпасын аныкы деле туура бир четинен үй үч кабат түбүндө дагы беш бөлмөлүү жер төлөсү да бар айтор төрт кабат үйдүн бардык зымдарын жарыкты өчүрүп күйгүзүү үчүн айтор баарын алмаштырышым керек экен бир сыйра карап чыктык эң негизги шити жер төлөдө экен түшүп шитти да көрдүк оңой эле экен кылса болот таң калып койдум жакшы эле турган зымдарды эмне кылат алмаштырып колумдан келет десем касыке ыраазы болуп азамат азамат ушундай бол коркпой башта кандай иш болсо да эки ай үч айда деле бүтсөң болот шашпай жакшылап бүтүрө бер бүтөрүң менен эки жүз элүү миң рубль колуңа карматам ушул жерде жашап иштей бересиң тамак ашыңды ваня деген иштейт бакты короонун ичин карайт ошол байкең жасап берип турат кандай дейсиң болобу ичимден аябай сүйүнүп кеттим эки жүз элүү миң рубль сомго айлантсаң төрт жүз миңге барып калат ушул жерде иштеп эле акчамды алсам жыйырма беш отуз миңге жигули ноль алты сатып алып үйгө кетем тытынып иштесем бир айда деле бүтсө болот эки айга жетпейт касыке кырк кырк беш күндө бүтөм го макул эң негизгиси жакшылап бүтүп бер анда эртерээк барып кийим кечеңди алып кел деп өзү такси чакырып акчасын төлөп мени базарга жөнөтүп жиберди саматка айтышкан экен беш күндүк иштеген акчамды даярдап коюптур акчамды алып буюмдарымды жыйыштырып шеригим кайрат менен коштошуп коеюн деп кампага кирсем уккан экен руслан мени айтты деп эч кимге айта көрбө бирок сен куулук шумдукту билбеген түз баласың кобрадан этият бол эми айтып болбойт ишиңди бүткөнүңдө баалуу бир нерсесин өзү эле бекитип коюп сени күнөөлүү кылып акчаны бербей койбосун мен касыке менен сүйлөштүм асел мага эч нерсе дей албайт эми мен айтып койдум дос этият бол саат экилерге дачага барып калдым ваня байке биз келгенде сыртка чыгып кайра кирип кеткен адам экен баары кетиптир өзү үйдө калыптыр мага бөлмөмдү көрсөтүп коюп өзү сыртка чыгып сөөргө жатып алды мага биринчи кабаттан бөлмө даярдаптыр жүктөрүмдү жайгаштырып коюп телефонго эмне керек экенин шашпай жазып аселдин номерине жөнөтүп койдум ишти эртең баштайм күн өтө эле ысык эле ары бери барып келе бердим тердедим чарчадым бүгүн дем алам душка жуунуп алып бассейнге түшүп бир аз ары бери сүзүп бөлмөмө кирип уктап калдым кечки тамакты ваня байке сөрөгө даярдаптыр сүйлөшкөн деле жокпуз түнт адам окшойт унчукпай отуруп ары бери тамактанып алып бөлмөмө кирип жатып алдым ишимди кудай оңдоду бир айда бүтүп койсом акчамды кемитип салышпасын шашпай кырк беш күнгө чоюп иштейм акчамды алам да үйгө кыргызстанга кетем машина алам калган акчама келишинче кой алып жайлоого берип жиберсем бир жылда койлорум эки эсе көбөйсө бул атың көчкүр россиясына экинчи келбейм кайра жумушума орношуп ошол жакта эле жүрөм э кыскасы ойлонуп кыялданып жатып уктап кеттим эртеси саат он бирде касыке асел келди артынан эле бир газель менен самат мен айткан нерселердин баарын алып келиптир жер төлөгө алып түшүп бир бөлмөсүнө жыйып салдым таня эжени да чакырышкан экен асель таня же ваня байке үчөө бөлмөдөгү буюм тайымдарды мага тоскоол болбогудай кылып ортого жыйышып үстүлөрүн кленкалар менен жаап айтор күйпөлөктөп жүрүшөт жардам берейин десем касыкей жанына чакырып алды сенин ишиң башка башка нерсеге алаксыбай өз ишиңди кылышың керек таня менен ваняга акча төлөп берем ишти эртең баштарсың бүгүн эс ал деп ар нерселерди сүйлөшүп отурдук түшкү тамак маалында таня эже касыке экөөбүзгө сөрүгө дасторкон жайып өзүлөрү ашканада тамактанышты тамактанып бүтүп отурсак асел эки чоң чыныга сок алып келип бирөөсүн менин алдыма бирөөсүн касыкенин алдына коюп сөрүнүн чекесине алып ары карап отуруп калды касыке жамбаштап жаткандыктан мен да жатып алган элем ары бери кыймылдаганда төгүп албайын деп алдымдагы сук куюлган чыныны дасторкондун ортосуна жылдырып койдум касыке тамеки чегип жаткан ал да күлү түшпөсүн дедиби өзүнүн сок куюлган чынысын ортого жылдырып койду касыке башынан өткөн окуяларын айтып берип жаткан мен сөзгө алаксып сок куюлган чыныны алып бир аз ооз тийип көрсөм аябай даамдуу экен баарын бир эле көтөрүп ичип алдым касыке бир аз мени карап турду да даамдуу экен дагы куюп келсинби ооба ширин экен жок болор ушул жагы ыракмат э сурап бергенче уруп бер асел дагы куюп келчи асель телефонун караган бойдон ордунан туруп бошогон чынымды алып жатып негедир чочуп чыныны бир карап мени бир карап өңү бир башкача купку болуп кетти кантип сүрөттөштү билбейм өңү бузулуп көзү акырайып мени ушунчалык жек көрүп карады көзүнүн карасы кара эмес күрөң экен негедир мага өлгөн койдун жансыз көзүн элестетип жиберди өңүн кара чаар жылаанга окшоштуруп жибердим көздөрү заар чачып бетин майда майда тырыш басып кетти ушундай сулуулуктун артында ушундай коркунучтуу өң бар экенине таң калып чочуп кеттим өңү чындап коркунучтуу эле бир мультфильмдеги канышага айланып алган жез кемпирге окшотуп алдым эмне болуп кетти деп карасам касыкенин чынысы кызыл гүлдүү чын эле мен сөзгө алаксып касыкенин согун ичип алыптырмын болбогон эле нерсеге ушунчалык жини келеби касыке эч нерсени байкабады ээ касыке кечиресиз сиздин согуңузду ичип алган турбаймынбы байкабай касыке карап түшүндү күлүп айырмасы кайсы ич иче кой аш болсун мен сенин согуңду иче берем да даамдуу бэкен асель атайын мага деп жаңы үзүлгөн шабдалы таап келип сок жасап берип турат башым ооруйт байкагандырсың бир жылдан бери ушул оору жармашкан көрүнбөгөн жерим калбады же эч ким билбейт эмне оору экенин ар кимиси ар нерсени айтат билбей калдым эмне кылышты ушул жашка келип ооруган эмес элем карыдым окшойт кара эми минтип арыктап да кеттим шабдаалынын ширеси пайда экен ичип жатам деп айласы кеткен адамдай күлүп коет асель унчукпай туруп үйгө кирип кетти бир чыны сок куюп таня эжеден берип жибериптир кечке чейин үчөө бардык бөлмөлөрдү даярдап бүтүштү кечинде саат тогуздарда касыке асель таня эже кетти эми таня эже келбейт экен үйдүн ремонту бүтмөйүнчө эс алат имиш кечки тамакты ичип алып кирип жатып уктап калыптырмын түнкү саат бирлерде башым чыдатпай сайгылашып ооруганынан ойгонуп кеттим тим чыдатпай ооруп жатат айрыкча кара куш мээмдин бир тамыры тартылышып тартылышып кетип жатты ал тартылганда ооруганына чыдабай көзүмдү жумуп жумуп жиберем башыма массаж жасай баштадым жардам берген жок бир аз басаңдайт да кайра эле тартылышып ооруйт чыдабай ордумдан туруп кетем акыры болбоду уктамак тургай жөн эле чыдап жата алчудай эмесмин душка кирип муздак сууга жуунуп чыктым болбоду арак ичип көрүш керек мүмкүн эптеп уктап калсам эртең мененкиге чейин басылып калар ваня байкенин эшигин тыкылдатсам уктабай жаткан окшойт дароо эле каалганын ачты арагыңыз барбы негедир башым чыдатпай ооруп жатат капкагы ачыла элек бир бөтөлкө арак алып чыкты жетеби жетет жетет бир эки күндө алып келип берем акчасын эле бер мындай арак бир эле жерде сатылат баары бир таппайсың эртең таштап кет деп эшигин жаап алды бөмөмө бир стаканга куюп ичип жибердим көп өтпөй башымдын ооруганы тып эле басылды жаным жыргай эле түштү эмне болду экен мынчалык ооругудай өмүрү минтип башым ооруган эмес эле уйкум келе баштаган бир маалда оюма бир нерсе кылт дей түшүп ордумдан ыргып турдум кантип эле ушундай болсун эшикти акырын ачып коридорго чыгып бутумдун учу менен басып ашканага жеттим Светті күйгізбей телефондун жарыгы менен ашкананын ар бир кычыгын чықтым. дары дармек айтор шектүү эч нерсе таппадым таштанды салынган бир чақаны полго оодарып салып бирме бир текшере баштадым ошентип жатып бир дарының кутусун айрылган бөлүгүн таап алдым тазалап жөнтөгіме салып дагы тинтип чыктым башка бөлүгү табылбады таштандыны кайра чакага салып тазалап коюп бөлмөмө кирип кеттим дарынын аты англисче экен акыркы беш тамгасы турат дароо интернеттен ошого окшош дарыны издей баштадым андай акыркы беш тамгасы окшош алты дары бар экен баарын салыштырып карап чыксам бирөөсү даана окшошту ал дарынын курамын таасирин баарын окуп чыктым адамдын кан тамырларын ичкертип жиберүүчү касиети бар дары экен көрсө бул дарыны колдонгондордун отзывдарын окуп чыктым баары эле алма жүзүм шабдаалы өрүктүн ширесин ичпеши керек бул дарыны ичип жатканда терс таасирин берет ооруну күчөтөт деп жазышыптыр кызык асель эмне касыкени өлтүргөнү жүргөнбү касыкенин бокалындагы ширеге жүрөк оорусунун дарысы кошулуп мен ошол ширени ичип алыптырмын да муну касыкеге тезирээк айтыш керек телефон номерин да жазыпалга албаган экенмин ошондо кайраттын бул жердин менттери аселдин колунда деп айтканын эстедим же эртең эле ваня байкеден касыкенин номерин алып эч кимге айтпай москвага кетем да ошол жактан туруп касыкеге телефон чалып айтам касыке мага ишенбесе ооруканага барып текшерилсе эле билинет кантип эле адамдардын акча үчүн бирөөнү өлтүргөнгө дити барат кэле ушундай кобраны жактырып калдым бэкен чынын айтайын аны сүйүп да калган элем кантип сүйдүм экен мындай мыкаачыны кебетеси эми сулуу эмес көзүмө бир суук элестей баштады саат түнкү экиден өтүп калыптыр арактан дагы бир аз ичип жатып алдым эч нерсе сезбей уктаптырмын эртең менен саат тогуздарда ойгондум арактын таасири го башым бир аз оорлошуп жатты арактын бөтөлкөсүн колума ала закускага бир нерсе карайын деп ашканага кирсем ваня байке таштанды салынган чаканын алдына коюп алып андан бир нерсе издеп жатыптыр жүрөгүм шуу дей түштү түндө мен таап алган дарынын кагазын издеп жатты бекен андан башка эмне издемек эле мен киргенде чочуп кетип мени бир карады да дароо ары карай бурулду чочуп кеткенин байкатпайын деди окшойт сыягы кечээ кечинде колумду жууп жатып шакегимди чечип койгон элем таппай калдым таштандыга аралашы ушул чакага салынып кетпеди бекен деп издеп жатам байкаган жоксуңбу жок көрбөдүм деп кайдыгер унчуктум башым ооруп жаткандай түр көрсөтүп үнүмдү каргылдантып чыгардым атайын муздаткычты ачып жегенге бир нерсе издей баштадым эмне баш ооруп жатабы деп сурап койду ваня байке сыр бербедим билмексен болуп муздаткычтын алдында турдум түндө башым чыдатпай ооруду арагыңызга рахмат ичкенден кийин жеңилдеп калгандай болдум бирок дагы деле ооруп жатат башым деп туздалган помидор алып чыгып калган аракты бөтөлкөсү менен көтөрүп ичип жибердим бүгүн иштей албайт окшойм дем алсамбы бир күн касыкелер келбейби ким билет бир нерсе деш кыйын эс ала бер келсе деле эмне демек эле эмнеге ишке чыкпадың дешсе башым ооруду дейсиң мен да айтып коем макул мен жаттым анда деп чыгып кеттим бөлмөмө кирип эшиктин жанында тыңшап турсам беш мүнөттөн кийин ваня байке чыгып кетти терезеден карап турсам гараждар тарапқа өтіп көрүнбөй қалды. демек асель ваня байке менен чоқ экен да анын таштанды салынган чакадан шакек издедим деген окшошпой калды дароо ашканага кирип таштанды салынган чаканын ичинен пияздын калың аарчылган кабыгын таап жанагы дарынын кагазын сууга бир аз нымдап ошол кабыкка жармаштырдым кагазды издешкен болсо аны чакадан бирөө алып койгонуо деген аракетим эле ошол кагазды кайра издеше тургандай сезилип жатты негедир терезеден карап турсам ваня байке бир топтон кийин келип бактагы гүлдөрдү сугара баштады мен башымды сүлгү менен ороп сыртка чыгып тапчанга жатып алдым бир аздан кийин сырткы дарбазанын ачыла баштаган үнү угулду уктагандай түр көрсөтүп ары карап жата бердим кулагым тигилер тарапта тыңшап турсам асель машинасын өчүргөн да жок шашып эле үйгө кирип кетти артынан эле ваня да жөнөдү бир аздан кийин экөө сыртка чыгышты байкашымча аселдин маанайы көтөрүлүп калгандай ваня менен бир аз сүйлөшүп турду да машинасына отуруп зуу койду ваня байке жаныма келип руслан уктап жатасыңбы деди жооп болбогон соң макул эс ала бер аселге айтып койдум бир эки күн эс алсын деди ушуларды айтты да ары басып кетти бир убакта ваня байке гараждагы аудини айдап бир жакка жөнөп кетти ал кетери менен ашканага кирип таштанды салынган чакадан жанагы дарынын кагазын таппай койдум демек чын экен да саматка чалып касыкенин номерин сурасам менде жок деди демек касыкенин келишин күтөм бир ыңгайын таап өзүнчө жалгыз калганда баарын айтып берип бул жерден кетип калам эртеси эрте туруп ишти баштадым ваня байкени көрбөйм деле тамактануу маалында гана тапчанга чакырат анча мынча эле сүйлөшпөсөк көбүнчө унчукпай отуруп тамактанабыз ал бөлмөсүнө кирип кетет мен бассейнге түшүп анан тапчанга жатып бир аз уктайм да кайра ишимди уланта берем шартымды ойлондум азырынча акчам жок каякка барат элем тез тез иштеп үч кабаттын ишин толук бүтүрсөм акымды алам да кетем бул жерден коопсузураак бир жерге барып алсам анан деле айтып жетишермин касыкеге акчам жок кайда бармак элем эртең мененки саат беште туруп тамактанып алып саат алтыда ишти баштап кечки саат онго чейин иштеп жаттым бир жума дегенде үчүнчү кабаттагы ишимди бүттүм эч кимиси келген жок айла жок экинчи кабаттын ишин баштадым асель келди эч нерсе билдирбейт кылган иштеримди текшерип үчүнчү кабатты да бир сыйра карап чыкты телефонго сүрөткө видеого тартып жатты кетэрде мага жолугу бар ошондо акча сурайм деп экинчи кабатта иштеп жаткам асел бирөө менен телефондо сүйлөшүп тез тез басып сыртка чыкты да машинасына отуруп кетип калды ой күлүк да бара бара акчаны айылдагы тиричилигимди ойлоп азырынча касыкеге айтпай турсамбы жумушумду бүтүп акымды колума алсам анан деле айтып жетишермин деп ойлоно баштадым бир айда касыке бир нерсе болуп кетпестир эки жүз элүү миң рубль оңой акча эмес да таштап кетип калгыдай тез тез иштеп үч жумада үстүңкү үч кабатын толук бүтүп жер төлөгө түшүп бир бөлмөсүн баштап калгам түштө тамактанып алып тапчан уктап жатсам телефонума бирөө чалып калды бейтааныш номер чалууну алсам касыке үнүнөн дароо эле тааныдым кандай балам иштеп жатасыңбы кыйынчылыктар жокпу жакшы баары жер төлөгө жетип калдым он күндө бүтүп калам балам эртең ваняга москвага барып келем деп шылтоо айтып такси чакырып мен айткан жерге келип турбайсыңбы дачадан чыгып бир чакырымдай жүргөндө жол боюнда чоң жарнама тактайы бар байкадың беле ооба билем балыктын сүрөтү тартылган чоң баннер ооба ошонун жанында күтүп тур мен саат тогузга барам бир иш бар калганын барганда айтам кандай дейсиң макул түшүндүм эртең менен ошол жерде күтөм сизди токойго кирип тур бирөө жарым көрбөшү керек деди да трубканы койду коштошкон жок эмне кылышты да билбей калдым касыке бир нерседен шекишип калган болсо мени билер дэр бекен ойго ар нерсе келип жатты кечинде тамактанып отурганда ваняга эртең москвага барам деп койдум эртеси сегизге такси келди касыке айткан жерге жеткенде бир шылтоо айтып түшүп калдым күтүп отурдум касыке жашы алтымыштардагы ак жаштуу бир орус киши менен ошонун машинасында келди таанышып алгыла менин досум виталич дей бер калининграддык мейман болуп калып калыптыр коноктоп коелу машинага отурарым менен зуулдата айдап жөнөдү бир кооз көлдүн жээгине бардык касыке токой аралап кирип кетип бир аздан кийин ар катер минип биз ага түшөрүбүз менен касике катер айдаганды жакшы көрөбү көлдүн үстүндө ары бери аябай чапкылады мен жанында карап туруп түшүндүм катер айдаштын эч кандай кыйынчылыгы жок экен виталич экөө алмак салмак айдашты те бир топтон кийин көлдүн так ортосуна токтотту да экөө арак иче башташты эски достордон окшойт баштарынан өткөн ар кайсы окуяларды айтышып каткырып күлүп отурушат мурун байкабаган экенмин касыкенин маңдайкы тиштеринин баары алтын тиштер экен каткырып күлгөндө гана байкадым деги ле бул кишинин күлгөнүн эми көрдүм бир сааттай отурушуп бир маалда касыке кеттик деп көлдүн аркы жээгин бойлоп бир аз айдаганда көзгө анча байкалбаган кире беришин бак дарактын шактары тосуп турган жерге кирди токойду аралап өткөн сырдуу канал экен бир чакырымдай жүрдүк бир жерге жеткенде каналдан анча алыс эмес жерде жыгачтан жасалган чакан үй туруптур эшик алдында шишкебек бышырчу мангал чоң стол жанында үч отургуч касыке керилип чоюлуп алып бул үйгө жаны адам басып кирбейт бирөө кирери менен милицияга биздин үйгө сигнал барат деди анан эшиктин туткасына бекитилген кичинекей кнопканы бир нече секунд басып турду да бизге карап өчүрүп койдум жеңең билип калбасын этээрди кайра иштетип коем деп күлүп койду ичкери кирдик биринчи бөлмөдө отун көмүр сыяктуу нерселер турат аркы эки бөлмөдө диван стол отургучтар бар экен айтор эс алууга арналган жай экени көрүнүп турат эт алып алышыптыр арыдан бери маринаддап шишкебек бышыра баштадым экөө бак дарактын көлөкөсүндө арак ичип кайра ойноп жатышты акчага ойноп жатышат ортого акча үйүлүп калды шишкебектин бышкандарын алпарып берсем экөө тамшанып жеп алышат да кайра оюнга киришет айтор экөө бака шака түшүп көңүлдүү отурушту ушул жерден аселдин кыңыр иши тууралуу айтып жиберейин деп барып токтодум кантип айтам кантип ушундай жакшы маанайын бузайын кетээрде айтам түштө экөө тең уктап калышты ары бери ойгонбой тургандай мен катерди айдап көрөйүн дедим жоготуп албайын дедиби келгенде эле каске ачкычын мага берип койгон эле кааласаң айдап көр оңой эле бирок клуб жакка барба менин бул жакта экенимди эч кимдин билбегени жакшы деген катерди айдап канал менен сүзүп көлгө чыгып алып ары бери айдадым эми укмуш жашоонун жыргалы байлардыкы тура келсем экөө дагы деле уктап жатышат мен да уктап эс алайын дедим кечки саат тогуздарда кайттык катерди клубка айдап барып ордуна койдук клуб дегени көлдүн жээгине кеменин формасында курулган абдан чоң имарат экен бир бөлүгү ресторан калганы мейманкана сауна сыяктуу нерселер биз катерди эң четки ресторандан жүз метрдей алыстагы үчүнчү пристанга байладык чоңу кичинеси болуп отуздай катер байланып турат ресторандын жарыгы дээрлик тийбейт экен бул жакка биздин келгенибизди эч ким деле байкаган жок касыке ачкычты мага көрсөтүп эле бекитти атайын көмүскө жери бар экен катерлерге эч ким тийбейт бул жерде ачкычы деле ушул жерде тура берет деп койду мени карап асель жөнүндө айта албадым оозум барбады руслан балам сен токой менен эле кетип калбайсыңбы бир чакырымга жетпеген эле жерде дача жакка барсак бизди күзөтчүлөр көрүп калса кандай болот макул жакын элеби жакын эле жол бар жүрү көрсөтөйүн деп ресторандын арт жагына өтүп токойду аралай жөнөдүк бир маалда бир таман жолду көрсөттү мына ушул жол дачадагылар бүт эле ушул жол менен катташат түп түз үйгө алып барат эмне дейсиң же такси менен эле кетесиңби жок жөө эле барам жакын эле экен го макул анда эч кимге айтпа бул жерге келгенибизди жеңең укса мэни жейт бул сага бизге жакшы жардам бердиң деп чөнтөгүнөн акча алып чыгып сунду кереги жок десем болбой колума карматып кетти биз турган жер жакын эле экен токойдун ичи менен жыйырма беш мүнөттө үйгө жеттим касыке берген акчаны санасам үч миң рубль экен чарчаптырмын жуунуп алып уйкуга кеттим эртеси эрте туруп кадимки ишимди баштадым эми биротоло ишти бүтүрүп эмгек акымды алып алысыраак кеткенде чалам касыкеге көп болсо бир жумалык иш калды кечки саат бештерде жер төлөдө жүргөм иш менен алаксып байкабай калыптырмын иш илгери баатыр дегенде карасам эшик оозунда касыке турат барып учураштым үстүндө аппак костюм шым башында тор шляпа бутунда да кымбат бут кийим колуна бир баштык кармап алыптыр оор эле окшойт баштыктын кармагычы бир аз чоюлуп турат аны муну сурап бир аз турду да чөнтөгүн чукулап машинада пардачокто болуш керек телефонум калып калыптыр алып келе койчу деп машинасынын ачкычын берди калп эле телефонун унутуп калган кишидей түр көрсөтүп жатканын мени бөлмөдөн чыгаргысы келип турганын даана сезип турдум макул деп сыртка чыксам машинасын дарбазадан алыска токтотуптур демейде үйдүн чыга беришине токтотчу салонду бардачокту карап телефонун таппадым кайра барсам касыкей жер төлөдөн чыгып келаткан экен бар бекен жок таппай койдум чөгөлөп отургандай шымынын эки тизеси чаң болуп калганын байкадым колуна көтөрүп турган баштыгы да башкага алмашып калыптыр түсү окшош болгону менен баштыктагы сүрөттөр эки башка болчу менден жашырып бирдеме кылганын сездим кызык эмне бекитти экен билиш керек жер төлөгө түшүп бөлмөлөрдү бир сыйра карап чыктым баары эле ордунда мен сыртка чыгып келгиче касыке биринчи кабатка чыгып түшүүгө жетишкен эмес жетишпейт демек баштыкты жер төлөнүн эле бир жерине бекитти бөлмөлөрдүн биринде жерге эски килем салынып турчу чаң баскан ошол килемге касыкенин билинеэр билинбес изи түшүп калыптыр бирок из дубалдын түбүнө барып токтогон кызык дубалда эч кандай жылчык жок килемдин астын карадым шектүү эч нерсе байкалбайт айтор канчалык текшерип чыксам да илинчек таппай койдум бирок касыкей баштыкты ушул жака бекитти да дагы келет бөлмөдөгү видео камераларды иштетип коюш керек ошондон карап билип алсам болот камераларды иш башталган биринчи күнү эле бүт үзүп салгам монитор биринчи кабатта турат эртең түштө ваня байке уктап жаткан маалда улайм деп чечтим камераларды эртеси түшкү тамактануудан кийин ваня байке адатынча уйкуга кетти эки үч саат уктайт бул күнүмдүк эле көрүнүш жаттап бүткөм дароо камералардын баарын кайра иштетип чыктым ар бир бөлмөгө коридорго сырткы эшиктин үстүнө короону айланта ар бир бурчка видеокамера коюлган эле баары иштеди бир бөлмөгө кирип камераны карасам кызыл жарыгы күйүп иштегенин билдирип турат экен ошол жарыгы чыккан жерине кара изолента чаптап салдым жанагы кызыл жарыгы көзгө байкалбай калды ваня байкенин бөлмөсү бекитилчү эмес андагы камераны да иштетип койдум эми күтүш керек касыке эртеси биз түшкү тамакка жаңы отурганыбызда келди колунда кара булгаары барсетка ичи толо экени көрүнүшүнөн эле билинип турат акча эле болуш керек биз менен учурашкандан соң үйгө кирип кетти да он мүнөттөн кийин кайра чыкты адаттагыдай ваня байке уктаганда мониторду тиктеп отурдум касыке тез тез басып жер төлөгө түшүп жанагы килем салынган бөлмөгө кирип сырт жакты бир аз тыңшап турду да эшикти ичинен бекитти ички чөнтөгүнөн кичинекей бир башкаруучу пульт алып чыгып эшиктин үстүнө каратып кнопкасын басты эле жанагы касыкенин изи барып топтогон жерди жердеги калыңдыгы кырк сантиметрлик бетон дубал бир тарапка сүрүлүп ачылды анын ичинде дагы бетон дубал бар экен ортосунан полдон бир карыш бийиктикте узун туурасы бир метрдей болгон сейфтин эшиги көрүндү касыке ордунан эки кадам артка жылып жанагы пульттун кнопкасын сейфке каратып басты эле сейфтин эшиги ачылды адам кенен баткыдай чоң сейф ичинде ар кандай кутулар баштыктар кагаздар турат касыке барсеткасынан тутамдап акча алып чыгып сейфке салды анан сейфтин эшиги да дубал да кандай ачылса кайра ошондой жабылып эч бир шек билинбей калды касыке да эч сыр алдырбай шашыла басып сыртка чыгып кетти таң калдым видео камералардан башкаларга барчу токтун баары өчүк болсо тиги дубал кантип ачылып жатат дубал оор аны жылдырыш үчүн күчтүү мотор керек менимче сырттан өзүнчө ток келген бул сейфке касыке эч кимге билдирбей акчасын ушул жакка бекитет экен да бечара сейфте көп эле акча болсо керек ой жаман да ар нерселерди ойлой баштадым кечке маал асел келди ваня байке экөө бир нерселерди акырын сүйлөшүп ээрчишип үйгө кирип кетишти бир сааттан кийин асель чыгып жаныма келип олтуруп сөздү эмнеден башташты билбей жаткандай сезилди бир аз отурду да жумушту канча күндө бүтөсүң деди телефонун тиктеген калыбында менден бир нерсени сурай албай жатты окшойт беш күндө бүтөм го а жакшы күйөөм өз ишин жакшы билет экен деп сени мактап жатат акчасын жакшы төлөп бериш керек дегендей да кылды күлүп койду негедир мага эч качан күлчү эмес бул жасалма күлкү экени көрүнүп эле турду окуусун бүткөм да беш жыл окугам акыры чыдабады окшойт көзүмө тике карады күйөөм банктык картасын жоготуп алыптыр үйгө эле түшкөн болуш керек деп жатат көрдүңбү жок мен жер төлөдөн деле чыкпайм да ал жактан көргөн жокмун бүгүн келгенде кайсы бөлмөлөргө кирди анысын көрбөдүм мен иштеп жаткан бөлмөгө кирип эки үч мүнөттөй сүйлөшүп туруп эле кетип калды ага чейин каякка киргенин билбейм жер төлөдө башка бөлмөлөргө кирбедиби кирбеди го дейм кирсе байкайт элем да асел башын жерге сала ойлонуп калды кантип эле ушул кызды сүйүп калдым экен башында көзүмө иреңи суук көрүнүп жатты макул мен кеттим эгер табылып калса мага чалып кой деди да машинасын айдап жөнөдү дарбазаны жапкан жок ваня байке жаап келди булардын ортосунда бир нерсе башталган окшойт эртерээк ишимди бүтүп эмгек акымды алып кетишим керек дагы бир нерсе болуп кетип акчадан куру калбайын ал күнү түнкү саат он экиге чейин иштедим ваня байке эки жолу келип эмнеге минтип түнгө чейин иштеп жатканымды сурап кетти эртерээк бүтүп кыргызстанга кетем деп койдум эртеси чарчагангабы катуу уктаптырмын ваня байке ойготту асел чалды экөөбүз бүгүн базарга барып цемент капташып коет экенбиз балдар жетишпей жатыптыр барабыз деди шеф айткандан кийин ваня байкенин аудиси менен базарга бардык кайрат өзү жалгыз иштеп жатыптыр мен ага жардамдашып калдым ваня байке шаардагы башка базарда иштеген балдарга жардамдашканы кетти кайрат адатынча тиги кобраны жамандай баштады касыке биринчи аялы менен ажырашып аселге үйлөнгөндөн кийин жарым жыл өтпөй ооруп калыптыр аселге бишкектен эки батир бишкектин четиндеги жаңы конуштардан чоң особняк орусиянын өзүндөгү элитный райондон беш бөлмөлүү батир алып бериптир минтип базардагы соода түйүндөрүн да бүт асель башкарып калыптыр касыкенин улуу баласы да иштечү биз менен аны да ушул кобра атасы менен уруштуруп кууп жиберди эми балдары деле жетиштүү турмушта жашашат дечи бирок касыке карыганда минтип бала чакасынан айрылганы жаман эле да эртең касыке төшөккө жатып калса карабайт кетип калат бүт байлыгын алып бир жолу ушул кобранын айынан түнкү клубда мушташ чыгып касыке бычактан жаракат алып араң айыккан элестет кийин бизде иштеген бир бала ошол касыкеге бычак сайган жигитти асель менен мейманканадан чыгып келаткан жеринен көрүптүр касыкеге кантип айтмак эле мага баарын айтып берген кээде ушул кобра касыкени өлтүрөйүн деп атайын мушташ чыгартты бекен деп да ойлоп кетем деп сөгүнүп алды кайрат эми мага го баарыбир дечи касыкени аяп кетем да туруп туруп ушунчалык эле көзү көр болуп калганбы эмне балээ ойлонсо болот да өзү деле үйлөнбөй жатып бычак жесе көп өтпөй минтип оорукчан болуп калса бала чакасынан айрылса чоң күчтүү киши эле эки кап цементти оңой эле көтөрүп бийик машинага жүктөп койчу эми кара оорунун айынан чыпалактай эле болуп калды кобра эле бир нерсе кылып оорутуп койду окшойт касыкени эми сөз ортодо калсын руслан мен корком кобрадан көздөрүн карасаң жыландыкындай болуп турат колунан бүт нерсе келет мунун менттер менен да ойнош болуп жүрөт бизди оңой эле жок кылып салат кааласа сен үйүндө иштеп жатасың этият бол кызып цемент каптап жатканбыз саат он бир жарымда асель чалды руслан сен үйгө келе бер үй ээн калды камералар да иштебейт ууру кирбесин ваня байке кеч барат үйгө келсем эч ким жок вулкан да көрүнбөйт кийимимди алмаштырып чыгып сууга түшөм бүгүн дем алам деп жаткам үйгө кирип чочуп кеттим холдо касыкей чалкасынан жатат жанында бир метрдей жип кара булгаары барсетканын оозу ачылып жанында пачкалаган беш миң рублдук акчалар чачылып жатат чуркап барып түрткүлөсөм кыймылдабайт көздөрү ачык калыптыр жип менен муунтуп өлтүрүшүптүр мойнунда кызыл көк болуп изи турат дем алганын тыңшасам билинбейт уйку тамырын бармагым менен басып көрсөм эч нерсе жок ордумдан ыргып туруп артка кетенчиктеп кеттим өлгөн адамды өмүрүмдө биринчи көрүшүм эле коркконго денем титиреп бир муздак нерсе башымдан бутума чейин дүр деп өтүп кетти кечээ эле тирүү жүргөн адам минтип жатса дароо аселге чалсам бош эмеспи же укпай жатабы телефонду албады милицияга соткадан кантип чалат билбейм үйдө жөнөкөй телефон жок эле коңшуларды чакырыш керек сыртка чуркап чыгып коңшу үйдүн дарбазасын катуу эле такылдаттым эч ким чыкпады дарбазанын тешигинен карасам короодо эч кандай машина көрүнбөйт үйдө эч ким жок экен экинчи үйгө барып короосун карасам ал жакта да машина көрүнбөйт бир аз такылдатып турдум эч ким чыкпады азыр эч ким деле болбойт дачаларда июндун ортосунан баштап келе башташат экен аселге дагы чалдым гудок кетип эле жатты албай койду бир маалда те алыстан полициянын машинасынын сиренасы угулду токойдун арасында окшойт тез эле келип калышат орто жолдо жогору жакты карап туруп башыма жетти кандай балээге кабылганым ойбой бул кобра акча дегенде эч кимдин убалынан коркпойт экен да мен эмне жамандык кылдым эле тагдырым өзүмдүн өзімді өзімді өзім сактабасам мені біреу келіп сақтамақ беле үйге чуркадым дарбазадан чуркап кирип ичинен кулпулап чуркап үйгө кирдим дароо касыкенин бутундагы ботинкасын чечип батегин алсам пульт бар экен тез акчаларды жыйнап жерде жаткан жипти алып қаскені көтөрүп жер төлөгө түштүм пультту эшиктин үстүнө каратып бассам дубал ачылды пульттун экинчи баскычын бассам сейфтин эшиги ачылды пультту шыпқа бекитип эки жакты карасам шектүү эч нерсе көрүнбөйт чуркап холлго чыгып каске жаткан жерде килемдерин түздөп коюп бассейнге барып тез чечинип суға түшүп кеттим суу бир аз өзүмө келтирди эми өтө этият болуш керек менттер адамды көзүнөн эле билип коет бир жеримди оорутушум керек бассейнге түшүп чыкчу темір шатыға сүзүп барып көзүмдү жумуп катуу эле тизем менен шатынын темирин бир тептим бутум ооруганга көзүмдөн от жагылышып кетти аңгыча эле менттердин машинасы сиренасын бакыртып келип дарбазага токтоп дубалдын үч жеринен үч автоматча мент коргонду ашып секирип түшүштү мен таң калган адам болуп карап калдым бирөөсү чуркап барып дарбазанын ичинен ачып жиберди экөөсү чуркап келишип чык быякка деп автоматтарын такап калышты темирди жакшы эле тепкен окшойм бутум чыдатпай ооруп жатты эми менттер көзүмдөн коркконумду эмес бутумдун ооруганын көрүшөт эки машина да келишиптир эки машина тең короого кирип келди тогуз мент экен экөөсү мени карап турат калгандары чуркап үйгө кирип кетишти вулкан көрүнбөйт негедир аябай эле тытышты үйдүн ичин мени кайнаган ысыкта бассейндин чекесине жерге колумду көтөртүп отургузуп коюшту эч нерсе таппай баары чыгып үчөө сөрүгө калгандары дарактардын түбүнө көлөкөлөп отуруп калышты аңгыча асел келип калды машинадан түшүп менттердин башчысы менен сүйлөшүп ээрчишип үйгө кирип кетишип көпкө жоголушту акыры чыгышты аселди карасам мени таң кала карап өтүп машинасына отуруп эшигин жаап алды асел өзү өлтүрбөсө керек бирөөнү жалдаган эми ошол адамга чалып жатат менттер да жини келип жатса керек жөнү жок эле убара болушканына сөздөрүнө караганда үйгө ууру кирди деп бирөө чалган экен башчысы ким чалганын аныктагыла тапкыла деп ишине чалып сөгүнүп сагынып алды да баары машиналарына отуруп кетип калышты асел үйгө кирип кетип жок болду мен дарбазаны жаап коюп кийимдеримди алмаштырып алып ишиме кириштим жогорку бөлмөлөрдү эшиктер ачылып жабылып бир нерселерди калдыратып эле жатты касыкени ойлогон сайын жүрөгүм шуу дей түшөт эртерээк эле айтсам азыр тирүү жүргөн болот беле ушул балээ болбой э кыскасы иш чатак өзүмдү өзүм сакташым керек эмне кылсам деп ар жолдорун ойлоно баштадым камераларга сөзсүз түшкөн ким өлтүргөнү видеону полицияга алпарып берем бир маалда асел кирип келди үйдүн ичинде деле көз айнегин чечпептир бир аз жасап жаткан ишимди карап турду да сени көрүп коңшулар ууру кирди деп ойлоп полицияга чалышкан окшойт деп күлүп коет ошондой го сага тоскоол болбой турган камераларды иштетип койбойсуңбу жүрөгүм бир болкдеп алды сынап жатат да кобра кобра эмес бул бул жез кемпир же бизче айтканда ажыдаар ээ аларды кантип улашты билбейм касыке үзүп сала бер кийин уста келип өзү улайт дегенинен карабай эле үзүп салгам а макул анда биротоло бүткөндө чакырарбыз сен келгенде үйдө эч ким жок беле жок ким болмок эле ваня байке шаарда келерим менен он мүнөткө жетпей менттер келди башка эч ким жок болчу а макул мен кеттим эгер бир нерсе болсо чаласың да деп кетип калды асел кетери менен компьютердин үстүн жапкан нерселерди алып сакталып калган видеолорду акыркы беш сааттағысын өзүнчө файл кылып сактап бир папкага көчүрүп телефонума почтама жөнөтүп қойып компьютерден бүт баарын өчүрүп салдым мониторды жаап үстүн жанын оор буюмдар менен тосуп салдым иштеп жаткан бөлмөмө келип ичинен кулпулап телефонумдан видеолорду ачтым биринчи дарбазадагы камеранын тарткан видеосын көрдүм саат он бир ноль жети мүнөт өткөндө аселдин лексусу келип дарбаза ачылып кирип кетті айнектери караңгылатылгандыктан ичинде ким бар экени көрүнбөйт асел негедир машинаны үйдүн эшигинин оозуна үйгө кірген тепкичке артын такап токтотту машинадан асель менен касыке түшүп үйгө кирип кетишти касыке ашканага кирип муздаткычтан сок алып ичип отуруп алды асель экинчи кабатка чыгып сумкасынан пульт алып терезени ачып ылдыйды каратып басып машинаны карап турду машинанын арты ачылып артында бекинип жатып келген окшойт чоң лөкүйгөн булчуңдары чытыраган аябай эле машыкканы көрүнүп турат чоң адам акырын түшүп чоң болсо да мышыктай чапчаң экен эки аттап үйгө кирип кетти бейсболка кийип алыптыр бети көрүнбөйт холлго кирип ашканага кире турган эшиктин артына бекитип чөнтөгүнөн бир метрдей жип алып даярдана холду айлантып карап жатты бир маалда камераны көрүп калып көпкө чейин кунт коюп карап калды өңү айрыкча кичинекей жакын жайланышкан көздөрү эмнегедир тааныштай учурады каерден көрдүм эле деп эч эстей албай койдум видеону токтотуп скриншот кылып чоңойтуп алып карадым бир жерден көргөм аксыдан көрбөгөм таш көмүрдөн көрдүм бекен чоң күчтүү адам экен булчуңдары чытырап кара футболкасынын сыртынан да билинип турат ак кымбат баалуу джинсы шым бутунда кроссовки бечара касыке эч нерсени сезбей ашканада сок ичип отурат асел жогорудан касыкени чакырып кыйкырды окшойт касыке ордунан туруп соктон дагы бир жутуп алып сыртка жөнөдү асел да экинчи кабаттан акырын дабыш чыгарбай түшүп келип тепкичте касыкеге көрүнбөй күтүп турду касыке чыгары менен эшиктин артында бекинип турган адам касыкенин мойнуна жипти илип эки колу менен катуу тартып далысын салып касыкени жерден оңой эле көтөрүп алды бечара касыке камера жакты карап тургандыктан жүзү даана көрүндү көздөрүнөн таң калган эч нерсени түшүнбөгөн ошол эле маалда аябай корккон көз карашты көрдүм қасыке буттарын тыбыратып екі қолыменен бірінші жіпті қармайын деп көрді. анан артындағы адамның башын қармашқа аракет қылды. Теге адам башын ала качып қату силкти эле байкуш мойнының бір бир сынып сынып бе шылқ деп эле асылып қалды аселді қарасам, термейіп қасыкені тіктеп тұрады. көздері дал эле қара чаар жыланның көзі тигил адам касыкени бир аз кармап турду да акыры өлгөнүнө көзү жеттиби көтөрүп келип эшикке жакыныраак жаткызып койду аселдин да эч корккон түрү көрүнбөйт касыкенин жанына барсетканы коюп оозун ачып пачка акчаларды чачып койду шериги касыкенин мойнундагы жипти жанына таштап аселге камераны көрсөтүп иштебейби деп сурады окшойт асел ээрчитип барып мониторлор турган бөлмөнү көрсөттү тиги адам монитор жабылган нерселерди карап турду да эртерээк кетишти ойлодубу унчукпай үтүрөйгөн боюнча чыгып кетти асел тигинин желкесинен келет экен артынан колунан кармап өзүнө тартып белинен кучактап оозун тосту эле тигиси аселди жаш баладай эле көтөрүп өөп ээрчишип чыгып кетишти байкасам тиги лөкүйгөн эч нерсеге колун тийгизбептир экөө холлго келип касыкени айланасын бир аз карап турушту да бир нерселерди сүйлөшүп ээрчишип чыгып кетишти лөкүйгөн бул жолу машинанын артына бекинбей арткы орундукка эле отуруп алды асель машинаны айдап чыгып кетти саатты карасам он бирден он жети мүнөт өтүптүр он бирден кырк эки мүнөт өткөндө мен келдим эшикке чыккандарым коңшулардын эшиктерин таңкылдаткандарым айтор дээрлик баары эле түшүп калыптыр камерага анан менттер келди ар бир бөлмөнү бирме бир тытып чыгышты анан асел келди менттердин башчысы экөө ар бир бөлмөнү карап сейф турган бөлмөгө киришкенде тиги мент эшикти ичинен кулпулап аселди артынан кучактады аселди өзүнө каратып алып өптү экөө көптөн бери ойнош окшойт аселди ар нерсе кылып жатты айтор бир аздан кийин кийимдерин түздөп чыгып кетишти мен ишенип жаткан полиция минтип аселдин ойношу болсо видеону алып барып берген күндө деле мени эч ким укпайт асел акча менен баарынын оозун жаап коет касыкени өлтүрүп мени күнөөлүү кылып өзүлөрү байлыкты ээлеп калмакчы экен да ошо эмне эле жакшынакай турган электриканы дагы жасатып жатышат деп таң калып койдум эле кобра мени күнөөлүү кылып каматып өзү соо калмак экен да касыкени да жек көрүп кеттим карыганда жаш кызга үйлөнүп балээ барбы саатты карасам эки жарым болуп калыптыр эми отура берсем мени бирөө келип сактабайт өзүм аракет кылышым керек жер төлөгө түшүп ичинен кулпулап сейфти ачсам бечара касыке бүктөлүп отурат эмне кыла алат элем өзүмдү кармап коробкалардын капкактарын ачып карасам пачкаланган рубльдар долларлар евролор экен булгаарыдан тигилген папкаларда ар кандай документтер жатат бир коробкада жапжаңы майланган пм жанында эки октолгон магазини төрт пачка огу үн чыкпасы колтуктун түбүнө илип ала турган ремени да бар экен тапанчаны алып карасам магазини толук октолуптур ременин да алып бир пакетке салып алдым тапанча адамга чоң күч чоң дем берет бир пачкадан бир топ беш миңдиктерди алып чөнтөгүмө салып сейфти жаап дубалды жаап койдум сөрүгө чыгып отуруп вулкан эсиме келди атынан чакырып кыйкырсам гараждан үргөн үнү чыкты барып ачсам гаражда чоң темир тор турчу эле ошонун ичине камап коюшуптур эшикти ачарым менен сыртка чуркап чыгып кетти тамагын берип коюп сөрүгө отуруп тамеки күйгүзүп алып кантип кутулуштун амалын ойлодум эптеп бул балээден башымды куткарып качышым керек алысыраак бир жолун ойлондум тобокелге салбасам болбойт эле аптечкадан күчтүү уйку дарысын таап муздаткычта турган ваня байкенин үч бөтөлкө газдалган суусу калган экен баарына кошуп салдым гараждан узундугу он метрдей аркан таап бөлмөмө алып кирип койдум экинчи кабатта бир бөлмөдөн кара түстөгү бөз сыяктуу кездеме көргөм беш метрдей кыркып алып бөлмөмө бекиттим биринчи кабаттагы терезеси токой жакка чыккан бөлмөнүн бир терезесин ачып ачканда кыйчылдабай турган кылып май куюп кайра жаап койдум ошол бөлмөгө шаты алып кирип терезенин түбүнө коюп бөлмөнү сыртынан кулпулап салдым телефонумду токко сайып койдум баарын эле даярдадым окшойт эми түндү күтүш керек эптеп эле иштеп жаттым кантип иштемек элем мындайда саат алтыда ваня байке келип мени менен учурашып коюп тамак даярдаганга кетти жетилерде сөрүгө барсам даярдап коюптур отуруп тамактандык тамактанып алып тапчанда телефондон кино көрүп жаттым ваня ашканадан арагын газдалган суусун алып чыгып жаныма олтуруп ар нерсени сүйлөп бир бөтөлкөнү бүт ичип бүтүп бөлмөсүнө кирип кетти ошол бойдон көрүнгөн жок саат онго чейин иштеп ондо ванянын эшигине барып тыңшасам угулар угулбас бышылдап уктап жатат газдалган суусу жарымдап калыптыр эми божомолумда эртең мененкиге чейин ойгонбой укташы керек компьютер турган бөлмөгө кирип терезелерин жаап монитордон башка бөлмөдөгү камераларды карап отурдум эч нерсенин шеги билинбейт айлана тынч эле ваня керебетинде чалкасынан түшүп уктап жатат мониторду өчүрбөй жарык чыкпай турган кылып үстүн жаап сыртка чыгып айлананы тыңшап тамеки чегип отурдум вулкан жүрөт ары бери басып айылдын башындагы үйлөргө бирөөлөр келген окшойт музыканын үнү адамдардын бака шака сүйлөгөнү күлкүлөрү угулуп жатты саат он бир болуп калыптыр ай көтөрүлдү дагы эки сааттан кийин тобокелге салып чуркаш керек болот бассейндеги сууга бети колумду жууп алып ичкериге кирдим бөлмөмдүн жарыгын өчүрүп коюп терезеден сыртты тыңшап отурдум саат он экилерде машинанын үнү угулгансыды жанагы бөлмөгө кирип мониторду карадым биз турган жерден эки үй ары жактагы чоң түп дарактын жанына бир жеңил машина келіп токтоду 10 мүнөттөй карап отырдым. ичинде бир нече адам бар окшойт телефондун жарыгы байкалып жатты мени аңдығаны келишкендер деп божомолдодум саат он экиден отуз мүнөт өтүп калыптыр үнсүз титирөө режимдеги бир телефонго чалуу келгенин кулагым чалды туура эле угуптурмун ванянын телефону экен ваня болсо бөлмөсүндө эч нерсени сезбей уктап жатат акырын кирип телефондун экранын карасам эрма бос деген бирөө чалып жатыптыр телефонду акырын алып ошол жерде турган сүлгүнүн үстүнө койдум жанагыдай диртилдебей тынчып калды эрма бос дегени жанагы шектүү машинада отургандар эле деп болжодум тиги машинадагылар дагы беш мүнөттөй турушту да анан бурулуп алып келген жагын көздөй кетишти үйгө кире алышпайт вулкан жөн эле жеп коет бейтааныш ким болсо да эми чуркаш керек монитордун үстүн жаап койдум бөлмөмө кирип арканды алып тапанчанын ременин кийип тапанчаны колтугума катып алдым жер төлөгө түшүп сейфти ачып телефондун жарыгын күйгүзөрүм менен жүрөгүм жарылып кетейин деди касыке көздөрүн тостойтуп мени карап туруптур телефонум колумдан түшүп кетти эч нерсеге карабай жер төлөдөн атып чыктым өзүмдү кармай албай денем титиреп кетти менин дабышымды угуп дарактын түбүндө жаткан вулкан жаныма басып келди вулкандын башынан сылап коюп тамеки күйгүзүп кере кере тарттым колдорум дагы деле титиреп жатат тамекини өчүрүп ашканадагы муздаткычтан ванянын арагын бөтөлкөсү менен көтөрүп жутуп жибердим бир аз өзүмө келип жүрөгүмдүн дүкүлдөгөнү басылгансыды эшикке чыгып тамеки чегип көпкө чейин отурдум вулкан бир нерсени сездиби жаныма келип колумду жалагылап жатты саат бирден өтүп калыптыр арактын күчү таасир этти толкундоону жеңдим эгер бүгүн чечкиндүү болбосом эртең менен кандай күнгө түшөрүмдү кудай билет асел таш боор мени жок кылып жибериши мүмкүн эч нерседен коркпошум керек айтор өзүмдү өзүм сооротуп кайра жер төлөгө түштүм телефонумду сыйпалап таап алысыраак туруп жарыгын сейфке каратсам касыке отурат көзү ачык калган экен фонариктин жарыгында чагылышып жатыптыр ичимден билген сүрөөлөрдү окуп дуба кылып касыкени ошол жердеги бир материалга ородум сейфти дубалды жаап касыкени желкеме көтөрүп арканды алып акырын жертөлөдөн чыгып тез тез басып даярдап койгон бөлмөгө кирдим эшикти ичинен кулпулап алдым терезени ачып сыртты бир аз тыңшасам тынч касыкени терезеден алып чыгып коргондун түбүнө көтөрүп келип жаткырдым аркан менен белинен байлап аркандын бир учун кармап өзүм шаты менен жогору чыктым көчөнү карадым токой тарап капкараңгы болчу бирөөлөр мени аңдып эмне кылып жатканымды карап турушкандай сезилип кетти тобокел эмне ол болсо ошол болсун дедим тапанчамды сыйпаладым ордунда эле экен бир аздан кийин коргондун үстүнө чыгып касыкени эптеп тартып алып короодон ашырдым анан касыкени арканды шатыны көтөрүп чуркап токойго кирип кеттим шатыны ошол жерге бир аз чоң дарактын түбүнө оңой таба турган кылып сүйөп коюп касыкени көтөрүп алып баягы клубка алып барчу жол менен чуркап жөнөдүм корккондо адамда кошумча күч пайда болот экен жыйырма мүнөттө клубтун жарықтары көрүндү музыканын үнү эс алуучулардын кыйкырып сүйлөшкөндөрү угулду жолдон чыгып токойдун ичи менен эң четки пристанга касыкенин катери турган жерге туштап бардым бул жақа жарық тийбейт қараңғы катерлерге бирөө жарым болып калбасын деп аябай эле тынч эч ким деле байкалбайт касыкенин катери оң тарапта виталич экөөбүз байлап кеткен жерде эле туруптур жанында ондон ашык катер турат саатты карасам бирден кырк мүнөт өтүп калыптыр эми тез кыймылдаш керек дагы токой менен жүз метрдей барып клубдан алысыраак барып токтодум касыкени жаткызып телефонумду тапанчаны бекитип шорты футболкамды чечтим анан касыкени желкеме көтөрүп сууга түштүм катерге жетип касыкени көтөрүп чыга албай турганмын аркандын бир учун кармап касыкени сууга кое берип өзүм катерге жармашып чыгып арканды бир колум менен кармап бир колум менен катердин ачкычын бекиткен жерден алайын деп жатсам арт жактан ширеңке барбы дейт бирөө денем дүркүрөп кетти аркан кантип колумдан түшүп кеткенин байкабай калдым өзүмдү араң кармап артка бурулуп карасам жакын турган катерде жаткан окшойт семиз көз айнекчен бирөө карап турат мас окшойт сүйлөгөнгө алым келбей карап калсам эмне орусча түшүнбөйсүңбү деп қолын жаңсап ширеңке эмне түшіндіріп түшүндүрүп калды эки екі эки жакка жайып ширеңкенин кутусундагы жазууну эстедим ноу сафити маче ноу мен шашкандан тигил сөгүнүп эмне бүт эле туристтер ээлеп алганбы бул жерди өзүбүздүкүлөр жокпу деп сүйлөнүп наркоман окшойт жыгылып кетейин деп тем деп клуб жака басып кетти катердин бооруна асылып сууну сыйпалап арканды таппай койдум жүрөгүм шуу деди аркан касыке көрүнбөйт дароо сууга түшүп катерлерди айланып издеп жатсам бутума аркан илинди аркандын бир учун кармап катерге сүзүп келип жармашып чыгып арканды тез тез тарта баштадым бир маалда аркан тартылбай калды катуу тартсам арт жактагы катер билинеэр билинбес кыймылдап кетти сөгүнүп алып аркандын учун катерге байлап кайра сууга түшүп арканды ээрчип барсам касыке арт жактагы катердин түбүнө кирип кетип костюму катердин бир жерине илинип калыптыр эптеп касыкени катерге сүйрөп чыгып сулк жыгылдым ушунчалык чарчаптырмын эч нерсеге алым келбей калды денем титиреп жатты жата берсем болбойт эптеп ордумдан туруп арканды чечип касыкени диванга бир жагына сүйөп жаткызып туалетке кирип унитазга кездемени сыгып бир метрдей жыртып алып акырын эшикти ачып тепкич менен жогору чыгып эки жакты карасам эч ким көрүнбөйт катердин үстүн колум тийген жерлерди полду тепкичтерди таптаза кылып эки үч сыйра сүртүп чыктым диванда чоң кургак сүлгү жаткан экен аны менен да бир сыйра кургатып арчып чыктым менин изим калбаса болгону калганын убагы келгенде көрө жатарбыз кайра түшүп эшикти ичинен кулпулап алып ичин да бирме бир тазалап кайра кайра сүртүп чыктым эми тез бул жерден кетип үйгө кетишим керек касыкени карап оюма келди полго отуруп алып куран окуп бата кылып эми турайын деп жатсам бирөө катердин үстүнө секирип түштү артынан дагы бирөө секирди катер билинер билинбес кыймылдап кетти коркконумдан полго жата калдым артымдан аңдып келишиптир да денем дүркүрөп чыкты эми даана қармалдым терезе кичине батпайм качып кете албайсың катердин ичинен айласыздан күлүп да алдым сонун жерден кармашты эми кутулуп кете албайм гезиттерден телевизорлордон мени катерден кармалганымды көрсөтүп жатышканын элестетип жибердим өмүрүмдө биринчи жолу чын дилимден кудайга жалына баштадым бирөөсү фонарик жагып түшүп келди жарыктын нуру эшиктин жылчыгынан көрүндү тутканы бурап көрүп бензин куя турган лючокту карачы ачкычын ошол жерде турат деди деп кыйкырды экинчисинин фонариги терезеден чагылышып лючокту ачып издегени угулду жоқ көрүнбөйт жакшылап қарасаң ошол эле жерде турган жоқ болсо көрөт элем да бир иш айтса эптеп бүтүрө де албайсың деп сүйлөнүп тепкич де менен чыгып өзү издей баштады дагы бирөө катерге секирип түштү кимдин катери деген ұлды. ээ бир миллионер бар базарлары бар аялы жаш кыз биздин шефтин ойношу ошол кыз шефке чалыптыр күйөөсү жок имиш катерди карап койгула дептир шеф да кызык ойлонбойбу өзү деле ошондой миллионер катерде бекинип отурмак беле бир чүрөктү алып мейманканада чардап жатат да шефиңер кыйын го миллионерлердин аялдары менен жүрсө коркпойбу билинип калса өлдү да ал кызды көрсөң сен деле акылыңдан кетесиң жүз жылда бир жарала турган кыздардан ачкыч жок эмне кылабыз шефиңе чалып айт да саат канча болду билесиңби уйкусун бузсаң кууруп жейт эртең эшиктин замогун бузуп кир анда аха бузуп кир эртең сотко берип бриллианттарым бар эле силер эле алгансыңар деп мойнубузга илип койсо сен төлөйсүңбү эмне кыласың анда э эч ким жок экен карадык деп коебуз да кой кеттик тиякты да караш керек наркоштор тополоң чыгарып бир бале башташпасын эртең менен жарыкта келип карайбыз деп баары ээрчишип кетишти эмне кутулдумбу ишенбей он мүнөттөй кыймылдабай жата бердим акыры өзүмдү колго алып терезеге барып эч нерсе көрүнбөсө да бир аз карап турдум эптеп чыгып кетиш керек бул жерден сүлгү менен колум тийген жерлерди дагы арчып арканды кездемени сүлгүнү алып акырын ачкычты бурап ачып жогору чыгып эки жакты карап үч мүнөттөй отурдум тынч эшикти кулпулап ачкычты ордуна бекитип сууга акырын түшүп суунун түбү менен жээкке сүзүп чыгып чуркап токойго кирип кеттим бекиткен жерден кийимдеримди кийип тапанчаны илип телефонумду алып токойдун ичине беш жүз метрдей кирип сүлгүнү кездемени дарактын түбүнө коюу чөптүн арасына бекитип үстүнө отундарды көп кылып таштап салдым саат экиден жыйырма мүнөт өтүптүр эми чуркаш керек токойдо түндө эч ким болбойт экен айылга тез эле жеттим токойдун четине жетип жерге жатып алып сойлоп ачык жерге жакыныраак барып айлананы тыңшап беш мүнөттөй жаттым жакшы эле окшойт баары кайра артка сойлоп келип шатыны алып чуркап коргонго барып ашып түшүп шатыны терезени ачып киргизип өзүм кайра барып коргондун түбүндөгү баскан жерлеримди шатынын изи турган жерлерди тегиздеп эч нерсе билинбей турган кылып салдым кроссовкимди чечип колума кармап терезеден ашып түшіп футболкамды чечип текчелерди қолым тийген жерлерди тазалап аарчып шатыны да топурак деген жерлерін тазалап аарчып терезені ичинен кулпулап алдым эшикти акырын ачып ваня байкенин эшигине келип тыңшасам бир калыпта дем алып уктап жатат өтө акырын басып шатыны көтөрүп жер төлөгө алып түшүп иштеп жаткан бөлмөгө коюп койдум арканды алып сыртка чыгып гаражга алып кирип ордуна коюп үстүнө майда чүйдөлөрдү таштап салдым короодо вулкан жүрөт бейкапар мага келип бир сыйра жыттап коюп ары басып кетти өзүмдүн бөлмөмө кирип кроссовкимди терезеге жайып койдум да үйгө кичүү тапичкени илип алып ашканага кирип ваня байкенин арагын бөтөлкөсү менен эле көтөрүп ичип алып сөрүгө чыгып жатып алдым ар бир кадамымды бирме бири эстеп чыктым менимче артымда из калтырбадым кутулдум окшойт кантип уктап кеткенимди билбейм түнү менен жаман түштөр кирип кыйналып чыктым эртең менен ваня байке ойготту башым ооруп калыптыр уйку сурап жактырбагандай аны караган бойдон эмне десем мени асел чакырып жатат касыке каза болуптур дейт барып келейинчи деп коюп басып кетти чочуган адам болуп ордумдан ыргып турдум качан ваня байке бурулган да жок билбейм асел эч нерсе деп айткан жок барайынчы билем да деп машинасын чыгарып дарбазанын алдына алыпбарып койгон экен минип чыгып кетти дароо туруп барып карап турсам машина тез эле айылдан чыгып токойго кирип көрүнбөй калды камераларды караш керек чуркап кирип мониторду ачып кечээ түндөн баштап ар бир камеранын тартканын бирме бир карап чыктым менин касыкени көтөрүп жүргөндөрүм түшпөсө түндө эч ким көрүнбөптүр эртең менен ваня байке эле түшүптүр бирөө менен телефондо сүйлөшүп жатты акыркы үч төрт күндөгү тартылган видеолордун баарын өчүрүп камералардын баарын үзүп камералардын жарыгын жапкан изоленталарды сыйрып салдым монитордун үстүн жаап койдум касыкени өлтүрүшкөн видеону почтага жөнөтүп приложенияны өчүрүп салгам ал жерден эч ким таппайт качан мага керек болсо приложенияни орнотуп таап алсам болот саат төрттөрдө жер төлөдө иштеп жатсам ваня байке кирип келди колунда арак эки стакан закуска учурашып коюп бөлмөнүн бир бурчуна жерге алып келгендерин жайып кел касыкени эскерип коелу деп арак куйду түшүп келип жерге отурдум бир стаканды мага сунуп жакшы киши эле жаткан жери жумшак болсун деп ичип жиберди мен да ичип жиберип эт алып келген экен чайнап отуруп эмне болуптур деп сурап койдум кечээ клубка барган экен наркомандар менен мушташып кеткенби ошолор муунтуп өлтүрүшүптүр э жаман болуптур этият болбойбу аяка эмнеге барды экен ким билет менттерге эс алып жүргөндөр чалыптыр көлдүн аркы жээгинен табышыптыр деп дароо башын көтөрүп мени карады эле мен чочуп кетип какап кеттим да дароо ваня байкени карап калсам унчукпай башын жерге салып калды мени текшерген экен да өлтүрдүм бүт ишти же мага ошондой сезилдиби коркконго кош көрүнөт болбодубу унчукпай отура бердим момоюп жүрүп алып кыйын окшойт ваня байке көзүнөн эч нерсе байкабадым дагы куйду экөөбүз ичип жибердик бүгүн эртең менен адамдар көрүп калышып менттерге чалып алар аселге чалышкан экен азыр моргго алып кетишти текшеребиз дейт дагы бир аз отурду да чыгып кетти сыртка чыгып ваня байкени карасам көрүнбөйт бөлмөсүнө барсам жок терезеден сыртты карасам карап турсам гаражга чыкты ой басып калыптыр бир маалда бир нерсени эстедиби тез тез басып үйдүн арт жагына өтүп кетти чуркап экинчи кабатка чыгып арт жак көрүнгөн терезеден ылдыйды карасам ваня байке коргондун түбүн карап бир нерсе издеп жүрөт түшүнүктүү да эмне издегени мен ашкан жерге келип бир аз турду да түшүндү окшойт дароо биринчи кабаттын терезелерин карады мен секирип артка жылып кеттим байкабай калды акырын карасам коргондун түбүнө келип жерди коргонду карады да тез артка бурулуп басып көрүнбөй калды мен чуркап жер төлөгө түшүп кеттим бир маалда машинасын минип бир жакка кетти сыртка чыгып карап турсам айылдан чыгып көрүнбөй калдыйлонуп гаражга кирип аркан таштаган жерди карасам аркандын үстүнө ташталган буюмдар алынып аркандын мен байлаган учу чечилип калыптыр кармалап көрсөм суу бойдон али кургабаптыр эми эмнени ойлоду каякка кетти экен ваня байке жашыруун сөзү болсо бөлмөсүндө сүйлөшпөйт же жолдо келатып сүйлөшөт же гаражга кирип алып сүйлөшөт эч болбосо гаражды тыңшап көрүшүм керек иштеп жаткан бөлмөгө келип телефонумдагы ырларды коюп үнүн орто чыгарып бөлмөгө коюп сыртка чыгып ваня байкени күтүп отурдум бир сааттан кийин көчөнүн башынан машинасы көрүндү чуркап барып гараждын үстүнө чыгып узунумдан жатып алдым ваня байке машинасын туура эле гаражга айдап кирип токтотуп сөрүгө барып ичин карап менин жоктугумду көрүп тез тез басып гаражга кирип калдыратып бир нерсени алып дарбазага жакын келип дымы чыкпай калды да эки мүнөттөн кийин үнү угулду эрма ушунун эле кылганы сен туура айтыптырсың бүт окшошуп жатат көлгө барып баарын салыштырып келдим аркандагы балырлар ошол көлдүн балырлары мына колумда кургаганы турат лупа менен кургаганын алып келип салыштырып жатам бул жактарда андай түстөгү балыр болбойт кроссовкисин да терезеге жайып коюптур анда да дал ошондой балырлар жармашып жүрөт кроссовкисинин таманында көлдүн жээгиндегидей кызыл кум жармашып жүрөт бул жактарда андай кум жок деги ле бул жакта кум жок кумду да салыштырып көрдүм түсү окшош катердин бооруна түшкөн издер да ушунуку кроссовкисинин таманын сүрөткө тартып алып барып салыштырып көрдүм дал ошол касыкенин костюм шымындагы чаң да коргондун чаңы атайын бир эски костюмду коргондун чаңына сүртүп сууга салып кургатып көрдүм дал ошондой кир болуп калды коргондон касыкенин арканга байлап тартып чыккан экен қасыкенің киіміне чаң сүріліп жуып қалыптыр русландың футболкасы менен шортасында көрдім ошол коргондун чаңы жугуп калыптыр футболкасы менен қол тийген жерлерди арчыптыр бүт чаң коргондон ашқан жерин да көрдүм кийимдер тийген жерлер аарчылып калыптыр жердеги түшкөн издерин колу менен тегиздептир мен тырмоок менен түздөйм да башкача болуп калыптыр туура айтыпсың сейфти да билет касыкени сейфке бекиткен акчалар да баары бир пачкадан алынган акча банктан алынган себеби акчалар жапжаңы номерлери удаалаш ары жактагысы бир иштерди тапшырды окшойт макул макул деп эле жатты түшүндүм эрма түшүндүм бирок бүгүндөн калтырбайлы эгер асель экөөңөрдүн видеоңорду бирөөлөргө жөнөтүп жиберсе эч нерсе кыла албай калабыз баарыбыздын башыбыз кетет өзүң көрдүңбү видеону көрүп кой бахага жөнөткөм сенин өңүң дапдаана түшүптүр камераны көпкө чейин карап турган экенсиң деп үнү чыкпай калды да макул түшүндүм эми уктабайм айттым го сага уйку дары кошуп койгон экен деп кимдин оюна келет дейсиң сууларды төгүп салгам макул макул мен баарын даярдап коем деп телефонду өчүрдү окшойт бир аздан кийин гараждан чыгып үйгө кирип кетти мен дароо гараждын үстүнөн секирип түшүп терезелерден ылдый болуп өтүп колго акырын кирип тыңшасам ашканада бир нерселерди калдыратып жатат байкалбай жер төлөгө түшүп кеттим бүт эле билип коюшуптур да эрма дегени башчысы окшойт ким болсо да кыйын адам экен асел деле ошонун акылы менен жүрсө керек кимдин оюна келет дейсиң минтип балырлардан тамандагы изден чаңдан билип коет деп сейфтеги пачкадан алган беш миңдиктерди бөлмөдөгү дивандын тигилишин жыртып бекитип сыртынан тигип койгон элем ошону да тааып алышыптыр а видеону кайдан көрө койду эч акылым жетпеди телефонумдан көрүшкөн окшойт эгер компьютерден көрүшсө сейфти да билишет эле каерде экенин телефонумда касыкени өлтүрүшкөн күндөгү окуялар эле тартылган булар ушунчалыкка барып калышты сейфти көрсөткөн күнү деле мени тирүү коюшпайт коркушат да бир күнү сатып коет деп бөлмөмө кирип акчам бекитилген жерди сыйпаласам ордунда экен тигилишин телефондун жарыгы менен жакшылап карасам жиби сөгүлүп кайра башынан тигилгени билинип турат акчаны көрүп кайра ордундай кылып тигип коюптур бүгүн түндө деп мени кармайбыз деп сүйлөштү да караңгы кирери менен ваня байкеге көрүнбөй кетем эмне болсо ошол болсун бир аз акча алам да түндөп москвага жетип туура эле аэропортко барып самолет менен кыргызстанга учуп кетем бекиткен акчаларды санасам жүз элүү беш миң экен жетет кеч киришин чыдамсыздык менен күтө баштадым токойлордун ичи менен клуб жакка барсам эс алуулар көп машина көп демек такси да болот эптеп жетип алсам андан ары москвага электричка каттайт автобус бусиктер деле толтура болсо керек саат араң эле алты болуптур жер төлөгө иштеп жаткан бөлмөмө кирип алып ой басып отуруп калган экем ваня байкенин киргенин укпай калыптырмын эшикти да жаып албаган экенмин ваня байке баш багып жүрү тамак даяр болду деп коюп чыгып кетти тамакка эч эле табитим жок эле ваня байкенин көзүнө эптеп эле жеп кайра жер төлөгө түшүп кеттим тапанчаны алып алам бир нерсе деш кыйын клубка жеткенде сууга ыргытып жиберем өзүмдү алаксытайын деп телефонумдагы сүрөттөрдү карап отурсам касыкени өлтүргөн адамдын сүрөтүн скриншот кылып алган элем ошол чыгып калды адашпасам эки жыл мурун бишкекте индиялыкпы же пакистандыкпы бир бизнесменди түндө үйүнө кирип өлтүрүп аябай көп акчасын алып кетишти деп эки эркек бир кыздын сүрөтү чыккан элде аябай талкуу болгон ошол сүрөттөгү адам эле интернеттен издеп тез эле таптым түнкү каракчылар деген макала экен сүрөттү чоңойтуп карасам дал ошол касыкени өлтүргөн адам эле сүрөттүн астына аты фамилиясы да жазылыптыр бекбоев эрмек деген адам экен ваня байкенин телефонундагы эрма боз түндө машинада келишкендер да ушулар эле болушу мүмкүн көздөрү кореецтердикине окшоп кичинекей каректери бир башкача муздак болчу мен ошо суук көздөрүн эстеп калган экенмин берки эки сүрөттү да чоңойтуп эркегин тааныбадым сакалчан кейпи суук дүңүрөйгөн капкара адам эле аты жөнү бактияр жанабаев экен а кызды дароо эле тааныдым асель эле гезиттеги сүрөтүндө хиджаб кийип оронуп чулганып алган экен ошого окшоштура албаган окшойм аселдин өз аты караева күлүмкан деп жүрөт макаланы окуп чыктым кыскача мазмуну мындай экен асель ошол бизнесменге турмушка чыгыптыр бир жылдай жашагандан кийин өлтүрөр күнү эшикти асель ачып берип шериктери кирип бизнесмендин колу бутун байлап кыйнап аябай көп акчасын алып өзүн жип менен муунтуп өлтүрүп из жашырып кетишиптир ошол бойдон кармалбай дайынсыз кетишкен экен бир ордумда тынч тура албай калдым чынын айтайын корко баштадым саат эми жети жарым болду же кете берсем азыр эле ваня байке кеткенимди билип калса аселге айтса асел менттерге айтса россиядан да чыга албай калам ваня байкеге эптеп бир жолун таап дагы уйку дары беришим керек антип минтип ойлонгуча учуп кетем да кыргызстанга же кармап колу бутун байлап камап салыш керек сыртка чыгып тамеки чегип отурдум негедир бир нерсе жетишпей жаткансып жүрөгүм түпөйүл боло берди эки жакты карап эмне жетишпей жатат деп изилдедим ошондо оюма келди вулкан көрүнбөйт эшикке чыкканымды билсе сөзсүз шыйпаңдап жаныма келчү эле атайын жөтөлүп да көрдүм жок ваня байке гаражга камаптыр да демек азыр келишет экен же эчак эле келип мени аңдып тұрушауы. Там тамекимди чегі отыру ақырын екі жақты қарасам еш нерсенин шеги билинбейт тапанчаны жер төлөгө иштеп жаткан бекіткен елем. Там тамекимди өшіріп шашқанымды білдірбей ақырын басып үйге кіріп жер төлөгө түштім. Ешікті ачарым менен жүрегім шуу деди маңдайымда тапанча такап баяғы сүрөттөгү экөө тұрады касыкени өлтүргөнү эрмек бою узун көлөмдүү адам экен берки шериги бактияр сакалчан бою менден бир аз кичирээк бирок аябай машыгыптыр булчуңдары буржуйган күчтүү бала экен экөөсүнүн тең колунда тапанча мага мээлеп турушат эмне кылышты билбей нес боло туруп калсам ваня байке артымдан бекинип келген окшойт тепкичтен түшүп келип тапанчасы менен нукуп кир руслан кир деп түртіп түртүп өзі да керіп ешікті ичинен алды экөө мені сынап қарап турду мен башымды жерге салып өле тұрып бердім. эрмек ваня сыртты қарап тур деп жөнөтүп жиберип тапанчасын артына шымына қыстарып мага жақын келді да ұшын тездик менен ичиме бир урду көзүмдөн от чагылышып дем жетпей өзөрүп жатып қалдым бір топко жаттым өзүмө албай бокс менен машыккан барскан менен эле ургандай болду бул соккуну бокста аперкод деп коет ылдыйдан жогору карату ургандай эгер ээкке тийсе мындай соккудан кийин анча мынча адам тиги дүйнөгө сапар тартат ошондон ары эй тур эй эркексиңби ушул соккуга да ушунча жатасыңбы мунун жаны деле жок турбайбы деп коет тиги бактияры тим кой бир аз өзүнө келсин сен барып алкановды карап кой ичпесин эки жакты жакшылап карасын итти да бошотуп койсун айтып кой бирөө келсе үрүп белги берип турат анан компьютерден жесткий дискти чыгарып кел деп жөнөтүп жиберип өзү жалгыз калды эптеп дубалга сүйөнүп туруп эрмекти карасам мени кантип урсам деп муштумун даярдап турган экен бир аз түздөлсөм дагы ичиме катуу уруп эки бүктөлүп калсам далыма бир урду эле кайра жыгылып түштүм дем жетпей эптеп өзүмө келдим дубалга сүйөнүп отуруп калдым эрмек чачымдан кармап тартып башымды көтөрүп көзүмө карап турду да жетишет деди окшойт чөнтөгүнөн тамеки алып чыгып күйгүзүп жер төлөнүн кичинекей терезесинен сыртты карап турду тамекинин түтүнүн ошол терезеден сыртка үйлөп жатты дем алуум араң калыбына келди акырын эки жакты карасам эрмектин бутунун жанында перфоратор жатыптыр жарайт дагы бир аз отуруп эптеп турдум эрмек мени бурулуп карады эле чөнтөгүмдөн тамеки алып чыгып бир даанасын оозума тиштеп чөнтөктөрүмдү сыйпалап зажигалкамды таппай жаткандай түр көрсөтүп жатсам эрмек зажигалкасын мага сунду мен бир колум менен тамекини кармап бир колум менен ичимди басып араң жылып жанына барсам бир колу менен зажигалканы күйгүзүп экинчи колу менен анын отун шамалдан калкалагансып мага бир аз эңкейди тамекимди оозума тиштеп эңкейип жакындасам ал башын бир аз аркыраак тартты эле ээги ачылып калды күчүмдүн болушунча ээгине бир урсам бир саамга өзүн жоготуп койду дароо жерде жаткан перфораторду алып дал чекесине согуп калдым шылк эле кулап түштү эшикти ичинен кулпулап мен иштеткен скотч бар эле аны менен колун артына кайрып бириктирип кабат кабат кылып ороп салдым бутун да оозун да скочтоп таңып таштадым эрмек баары бир күчтүү адам экен бир заматта өзүнө келип мага каршылык көрсөтүүгө аракет кылды эки кулагынан кармап күчүмдүн болушунча полго сүздүрүп салсам унчукпай калды дароо тапанчасын алып эшикти тыңшасам эч дабыш угулбайт акырын ачып тепкич менен көтөрүлүп холлдун ичин карасам эч ким көрүнбөйт бутумдагы сыланцыны чечип акырын компьютер турган бөлмөгө кирсем бактияр отуруп алып процессордун ичин чукулап жатыптыр артынан барсам байкабады башына тапанчаны такап шымына кыстарылган тапанчасын алып далысына жүрөк тушуна такадым кыймылдаба үнүңдү чыгарба көтөр колуңду кымындай эле кыйшаңдасаң атып таштайм түшүндүңбү түшүндүм түшүндүм бас деп тапанчаны башына такаган бойдон жер төлөгө алып түшүп кеттим ваня байке көрүнбөйт эрмек кадимкидей өзүнө келип дубалга сүйөнүп эмне кыларын билбей жаны кашайып отурган экен эшикти ичинен илип бактиярды тапанчанын арты менен желкесине катуу бир койсом жыгылып калды анын да колу бутун оозун скотч менен чытыратып ороп сүйрөп эрмектин жанына алыпбарып дубалга сүйөнтүп отургузуп койдум терезе кичинекей эле сырттан эч нерсе көрүнбөгүдөй кылып жаап салдым аңгыча бактияр да өзүнө келди эки жакты карап мени карап колу бутун бошотууга аракет кылып көрдү да чече албасына көзү жеттиби айласы жок отуруп калды булар өлүмдөн да коркпогон жанкечтелер экен экөөсүн телефонго видеого тартып касыкени өлтүргөнү тартылган видеону кошуп кайратка жөнөттүм ушул видеолорду бир флешкага көчүрүп бекитип кой да телефонуңдан өчүрүп сал эч ким көрбөсүн керек болгондо сурайм деп жаздым кайрат дароо эле окуду жазганымды азырынча мага чалбай тур эч нерсе сураба деп жазып койдум чалган жок түшүндүм деген гана кыска жооп жазды кайратка жөнөткөнүмдү эч ким билбеш үчүн өзүмдүн да телефонумдагы жазышуулардын баарын өчүрүп салдым эми полицияга чалса болот чалсам тутканы дароо эле алышты алло полиция тез келип калгыла үйгө ууру кирди деп даректи айтсам нөөмөттө турган кызматкер ордунан секирип эле кетти окшойт он беш мүнөттө барып калышат эмне болуп жатат өмүрүңөргө коркунуч жокпу камералар иштеп жатабы деп ар нерсени сурай баштады эле тез келип калгыла болду өчүрдүм дарбаза жабык болсо ашып түшүп кире бергиле деп өчүрүп койдум ваня байке кыжаалат кылып жатты ушунча убакыт өттү али бери келиши керек эле эшикти тыңшасам тынч эч нерсенин шеги билинбейт чыгып көрөйүн деп чечтим мен биринчи барып кармабасам келип калса тынч турсак шекшип бир нерсени баштабасын эшикти дагы тыңшадым тыптынч акырын тутканы кармасам ваня байке тутканы токко улап койгон экен ток тартып ордумдан секирип кеттим ваня байке эшикти сыртынан катуу тепкенде башыма тийип учуп түштүм ваня байке чуркап кирип башыма тээп тээп алды калганы эсимде жок өзүмө келсем бөлмөмдө диванда жатыптырмын ваня байке отургуч коюп алып жанымда мени карап отурат оозума арак куюшкан го бүт эле арак даамданып ичиришкен да окшойт жакшы эле тепкилешип алышкандай бүт эле жерим ооруп жатты бирок сынган жери билинбейт колу бутумду диванга байлап салышыптыр тура албайм өзүңө келдиңби тынч жат эми дагы бир нерсени баштасаң тирүү калбайсың күлүшкө аракет кылдым сейфти тапмайынча мени эч нерсе кылбайсыңар эмнени ойлоп таптыңар дагы боевиктериң кана азырынча эч нерсе айта албайм телефонуңду эрм алып кетти эртең менен саат сегизде чалышат ошондо билинет сен көп эле секире бербе жетишет тынч жат менттер келди сен ичип алган эле деп араң кутулдум эгер дагы бир өнөр көрсөтсөң өлөсүң үй биздики баары бир ар бир кирпичин чыгарсак да та сейфти табабыз жакшылыкча өзүң көрсөтүп берсең миллион рубль беребиз кете бересиң эртең менен чейин убактың бар ойлон эми сага түшүндүрүп отургудай жаш бала эмессиң түшүнөсүң эмне болоруңду өлүгүңдү токойго алып барып көмүп салсак эч ким таппайт мен кеттим эртең менен сүйлөшөбүз деп жарыкты өчүрүп чыгып кетти колу бутумду аябай эле ороп салышыптыр чечишке эле эч арга жок жата бердим өлгөнүм ушулбу ар нерсе оюма келет эми жазган менен эмне пайда үйдү сагындым кыргызстанды ушунчалык куса болуп кеттим ыйлагым келип кетти тамеки чегип алсам бир аз болсо да тынчтанат белем түнү менен ойлонуп чыктым маал маал уктап да алдым окшойт айтор эптеп таң атты саат жети болуп калды окшойт ваня байке кирип келди бир колунда төрт пачка беш миң рубльдар бир колунда тапанча мага көрсөтүп октоп койду да сөз мындай эрма телефонунан видеолоруңду тааптыр ошол жакка бекиткен экенсиң сейфти көрсөтөсүң дейт эгер көрсөтпөсөң касыкени сенин мойнуңа илиш оңой эле өмір бою камаласың бизди саткан күндө деле куру сөзүңө эч ким ишенбейт бекер эле өмүрүң түрмөдө миллион берем деди эми өзің ойлосоң кантип эле мени тирүү кетирип жибересиңер ким руслан эмне адам өлтүрүш эле бе? дейсиңби эрма деле бул иштин тынч бүтүшүн каалайт сен жөнүндө видео бизде сакталат өзүңдү сакташ үчүн сен деле эч кимге айтпайсың да сен айтпасаң бизге эмне кереги бар ашыкча баш оорунун кой сөздү көбөйтпөйлү бул жерде эки миллион рубль кааласаң эсептеп текшерип ал анан сен бизге ишенишиң үчүн мен сени менен красный китти билесиң да эл көп болот ошол жерге чейин бирге барам эрмалар үйгө келип турушат сейфтин каерде экенин кодду айтасың табышаар менен мага чалышат мен сага акчаны берем андан ары сен өз жолуң менен кетесиң биз өз жолубуз менен кетебиз ойлонуп көрсөм чын эле айтып жаткандай эртерээк эле бул балээ бүтсө экен аябай чарчаптырмын эмне болсо ошол болсун акчаларды алып ары жок болушсунчу бул акмактар мен да тынч эле үйүмө кетип калайынчы бул балекеттен а калганы эмне болсо ошол болсун э ойлогондо эмне кыскасы кетем эки миллион рубль бул менин ушунча кыйналганым үчүн төлөнгөн акы иштеп таптым мен бул акчаны кетем ваня байке көзүмө карап туруп түшүндү окшойт эмнени ойлонгонумду жымыйып койду эртең мага тийбейсиңерби кыргызстанда тынч жашаймынбы сенин кимге керегиң бар биз кантип кыргызстанга барабыз өзүң ойлосоң биздин бир эле жолубуз калган бул жактардан алысыраак кетүү эмне дейсиң сүйлөштүкпү сүйлөштүк азамат азамат башында эле ушинтсең болмок болдубу эч нерсе баштабайсыңбы сөз бүттүбү болду бүттү эмнени баштамак элем силердин колуңардамын да көзүмө көпкө чейин карап турду да колунан эмне келмек эле дедиби макул деп кол бутумду чечип койду тезирээк даярданып чык машинаны алып чыгып турам кийинип чыксам дарбазанын алдында туруптур дароо эле жөнөдүк красный кид дегени чоң соода түйүнү саат тогузда ачылат экен эшигинде бир топ адам ачылышын күтүп туруптур бул жерде мага эч нерсе кыла алышпайт акчаны аларым менен красный китке кирип кетсем башка дагы эшиги бар да ошол жагынан чыгып такси кармап туура эле москвага аэропортко барып билеттин баасына карабай алып учуп кетем ваня байке саатын карап койду он беш мүнөттөн кийин ачылат эмне кылабыз ачылышын күтөбүз жолдо келатып үйгө кетеримди элестетип ичим жылып сүйүнүп келдим эртерээк эле кетип баарын унутуп тынч жашайынчы эми эч нерсеге аралашпайм тынч жашаган жакшы турбайбы акыры дүкөн ачылып элдер кирип жатышты жүрү элге жакыныраак баралы экөөбүз дүкөнгө элге жакыныраак барып тамеки чеккен жерде бирден тамеки күйгүздүк эрмаңа чал ваня байке дароо эрмасына чалды русланга берем телефонду алсам ошол эрмасынын үнү угуп жатам руслан алло сөз мындай мен баары бир видеону кайра восстановить этип алам менин дарегимде калган ошого мага тийишпегиле мен тынч кетейин сен да тынч жаша сүйлөштүкпү сен тараптан эле бир нерсе болбосо биз тараптан эч нерсе болбойт сейф каерде баарын түшүндүм үйгө келип калышкан экен пультту издегени дубалдын ачылганы сейфтин ачылганы телефондон угулуп турду акчаны көрүшкөндө шеригинин сүйүнүп сүйлөгөнү угулду болду руслан телефонду ваня байкеге бер телефонду берсем ваня байке угуп турду да макул деп коюп мага акчаны карматты көзүнө карасам тынч эле жаман ою жоктой унчукпай акчаны алып дароо элге аралашып дүкөнгө кирип кеттим ичине кирип терезеден карасам ваня байке тамекисин өчүрүп тез тез басып машинасын минип кетип калды булар деле менден кутула албай эле турушкан окшойт кутулдумбу бүттүбү баары акчаны шымымдын чөнтөгүнө салып башка эшиктен чыгып кеттим сырттан биринчи эле таксиге отуруп түз айдай бер деп такси беш көчөдөн өткөндө акчасын төлөп түшүп калып чакан көчө бар экен кирип кеттим көчөнүн аягына чейин барып артымды карасам эч ким көрүнбөйт дагы узун эки көчөдөн өттүм артымды карасам тынч аңдыган эч ким байкалбайт мени эмне кылышмак эле артымдан аңдып акчаны алышты эми алыс кетиштин камында болушат да эми туура москвага кетишим керек түшкө калбай учуп кетсем керек барып эле бишкектен машина алам таксилерди карап бир өзбек эле деп койдум бала турган экен ошого барып отурдум москвага десем мени таң калып үстү башымды карап койду москвага кымбат болуп калат электричкаа эле кеткениң жакшы го шашылыш самолетко кечигип жатам билет күйүп кетет а анда макул миң сом аэропортко десең эки миң болот айда кеттик тез жеткизсең беш жүз дагы кошом болот кеттик жакшы эле ушул өзбекке отурган экенмин жолдо пробка дедиби майда чүйдө көчөлөр менен айдап жөнөдү радиодон орусча сексенинчи жылкы атактуу ырлар болуп жатыптыр көзүмдү жумуп алып угуп кете бердим он мүнөт болуп калган токойду бойлоп кеткен жол менен баратканбыз радиодон алена апина узелки деген ырын ырдап жаткан мага жакчу мен да ичимден кошо ырдап жаткам кокусунан эле ыр толук бүтпөй ортосунан эле өчүп шашылыш кабар адам өлтүрүүгө шектелген адам качты азыр деп мени сүрөттөп аты жөнүмдү толук айтып азыркы кийинген кийимимди толук айтып кимде ким көрүп калса полицияга чалгыла деп кайра кайра айта баштады жүрөгүм шуу деп ичим муздап чыкты таксист мени артты көрсөткөн күзгүдөн карап көзүмдөн эле түшүндү машинаны дароо жолдун чекесине токтотту сени эле айтып жатышат билбейм эмне болгонун мүмкүн чындап эле өлтүргөндүрсүң ал менин ишим эмес сага кылган жардамым болсун ушул жерден түшүп кал да токойду аралап кирип кет сен жөнүндө эч кимге эч нерсе айтпайм эгер мага отурганыңды билип калышса шаардын башка жагын айтып ошол жакта түшүп калган деп коем сүйүнүп кеттим акча сунсам албай койду өзүң минтип жүрсөң акчаны кантип алам кереги жок эптеп кутулуп кетсең болду бул жерлерде адам көп деле боло бербейт аркы башында суу сактагыч бар бою бүт эле клуб пляждар ошол жакка барбасаң эле болгону бардачогунан эки навай нан жарымы тиштелип желген чоң колбаса бир аз сыр бар экен баарын бир пакетке салып колума карматты дароо чуркап токойго кирип кеттим токойго бул жагына адам көп деле келе бербейт окшойт таштанды адам отурганда калчу издер көрүнбөйт оюма эч нерсе келбей токойду аралап көпкө чейин кете бердим сатыптыр да мени полицияга кармап беришсе менин кутулуп кете албашымды жакшы түшүнүшөт да аселдин кобра тааныштары кармаса камап жок кылышат эми каякка барам эмне кылам адамдар баары эле угат сүрөтүмдү көрүшөт айтор айлам кетти калың бийик өскөн чөптөрдүн арасына кирип жатып алдым эми эмне кылам мындайда ең негізгісі өзіңді жоготпошуң керек алақтап шашып қата кетирбешиң керек еш нәрсені ойлонбоюн деп ичимден санай баштадым он миңге чейин санап жата бердим эми ушул токойдон чыкпай кеминде бир жума бекинип жан адамга көрүнбөй жатышым керек бир жумада менттер деле адамдар деле мени чыгып кетти деп ойлоп калышат калганын көрө жатарбыз бирок ачка кантип жата берем касыкенин токойдогу шашлык бышырып жеген үйүнө барам үйдө төшөнчү бир аз кийимдер бар алып токойдун адам барбаган жагына кирип кетсем болот ал жакта эс алгандар көп шашлыктары нан мөмө жемиштери калат эптеп жашап турам түн кирери менен жөнөйм көңүлүм бир аз жайланышып чөпкө жатып алдым түн кирди саат канча болгонун билбейм бирок бир топ эле болуп калды ай чыккан жакты карап клуб каякта экенин боолголоп түшүндүм да этият басып жөнөдүм бул жактан менттер мени көп деле издебесе керек мындай жети түндө акыры көлгө чыктым ай жарык болгондуктан түшүндүм көлдүн аркы бетинен чыгыптырмын эми көлдү бойлоп бара берсем биз каскелер болуп катер менен өткөн каналга сөзсүз туш болом бир сааттай бастым окшойт каналга чыктым да каналды бойлоп барып үйдү таап алдым бир аз үйдү карап жаттым тынч эле эч нерсенин шеги билинбейт ким болмок эле үйдө таң атып кете электе эртерээк кирип төшөнчүлөрдү алып суу болсо керек суу алам жегенге бир нерсе таап алсам кеминде эки күн эч жакка чыкпай бир жерге бекинип алып жата берем бул жакка келатып бир жерди көргөм ошол жерге бекинем колумдагы таксист өзбек бала берген пакетте акчалардын баарын документтерімді салып чоң дарактын түбүнө чириген чөптөрдүн чөп алдына бекитип акырын жөрмөлөп үйдүн арт жагынан барып терезесинен ичин карайын десем биринчи түшүнбөдүм анан жетті башыма терезени ичинен кара кездеме менен аябай жабышкан экен бирок чекесинде бир жери кичине ачылып калыптыр светтин жарыгы чыгып турат дароо жерге жата калдым демек менттер мени күтүп отурушкан экен да Бар бир келет деп бирок ким билмек эле менин бул үйгө келгенимди виталич касыкенин досу ошондо эле кеткен калининградына же свети өчүрүлбөй калды бекен ээ кыскасы турсам эле мени көрүп калмай кармап алчудай болбой ордумда он мүнөттөй кыймылдабай жата бердим терезелер бүт пластиктен болгондуктан ичинде мылтык атылса да сыртка угулбаса керек он мүнөттөй жаттым мүмкүн үйдө эч ким жоктур свет өчүрүлбөй калгандыр мындай ысыкта үйдүн ичи дем болуп кетет эгер үйдө адам болсо сөзсүз терезени ачат карап көрүшүм керек жата берсем болбойт ордумдан акырын туруп терезенин жарык чыккан жеринен бөлмө ичин карасам ортодогу столдон касыкени өлтүргөн эрмек менен ваня байке көрүндү экөөнүн тең колтугунда тапанча карта ойноп жатышкан окшойт столдо акчалар жатат үйүлүп кеминде дагы эки адам бар булардан башка колдору көрүнүп жатты ары жакта асель диванда жатат шорты кийип алыптыр үстүндө кыска футболка үйдүн ичи өтө эле ысып кеткен окшойт маал маалда желпинип коюп телефон чукулап жатат эрмек менен ваня байке экөө тең тамеки чегип жатышат үйдүн ичи түтүн берки шериктери да чегип жатышат окшойт тамекинин калдыгын салган идиш толуп калыптыр эки жакты карасам тынч эле асел түтүнгө чыдабады окшойт бир маалда эрмекке карап чекесин тырыштыра бир нерселерди сүйлөдү эле эрмек тушунда отурган шеригине бир нерселерди айткандай болду анан свет өчтү да бирөө калдыратып терезени ача баштады мен дароо жерге жатып тез тезден сойлоп үйдү айланып кеттим үйдүн бурчунан бурулсам бирөө чалкасынан жатып алып музыка угуп жатканбы айтор кулагында наушник асманды қарап жатқан екен мені шығыртымды ұғып чоочуп артты қарады эле дару оозун басып білегім мені мұғын тұп, басып, менен тұп, үстінің басып эки бутум менен эки бутун қысып жатып қалдым. тааныдым бұл баяғыда ермек менен барып мені қармайыз деген бақтияр эле Нығырып салмағым менен басып жата бердим күчтүү экен бир топко булкунду мойнун алдырып койгон кантип чыкмак эле бир аздан кийин өзүн жоготуп жатып калды дагы бир аз муунтуп жаттым да кое берсем шылк деп эле жатып калды дароо футболкасын чечип эки бутун байлап бутундагы кроссовкисинин боосун чечип эки колун артына байлап оозуна бейсболкасын тыгып салдым да чуркап токойду көздөй качып жөнөдүм бул жактан алыс кетиш керек токойго жетейин деп калгам чуркап баратсам бирөөнүн оор муштуму дал көкүрөгүмө тийди эки бүктөлүп эле дем жетпей жатып калдым экөө экен караңгыда таанылбайт кимдер экени бирөөсү дароо оозумду жаап экинчиси колумду артка кайрып колума кишен салып көмкөрөмдөн жаткырышты бирөөсү автоматын такап орус окшойт үнүңдү чыгарсаң атам жашагың келсе үнүңдү чыгарба деп автоматтын учу менен башымды жерге ныгырып койду макул макул желкемден кармап сүйрөп мени токойго алып кирип кетишти көп эле окшойт булар ары жакта полициянын формасын кийген беш адам турат бирөөсү фонарик жагып мени карап турду да жанындагысына бул мен айткан электрик издөөгө ушуну беришкен макул анда жатып турсун кийин чечебиз эмне кылышты жетинчи сен карап кал муну калганыбыз кеттик даярдангыла деп рациясына буйрук берди баары ээрчишип үйдү көздөй кетишти акырын башымды көтөрүп карасам көзү эле көрүнгөн капкара кийинген собрдын адамы экен автоматы менен башымды жерге ныгыра басып койду төшүндө рация илинип турат рациясынан башчысынын буйрук бергени сүйлөшкөндөрү угулуп жатты бир маалда кеттик деген үн угулуп бир аздан кийин тапанчалардын автоматтардын атылганы адамдардын кыйкыргандары угулуп айтор тополоң болуп кетти да кайра тез эле басылып калды арадан он мүнөттөй өттү окшойт машиналардын келген үнү угулуп бир аздан кийин кайра кете башташты мени кайтарып турган адам рациясын басып биринчи биринчи мен жетинчи мен кармап турган адамды эмне кылайын деп сурады жетинчи келе кал быякка ал жөн эле козу карын терип жүргөн адам экен кое бер кете берсин ортодон бирөө сөзгө аралашты биринчи биринчи мен экинчи эмнеге кое берет ал да күнөөлүү да жетинчи ошол жерде туруп тур экинчи жетинчинин жанына бар бир маалда илмийген арык мент токойдон чыгып жаныбызга келип мени бутунун учу менен бир тээп рациясынан эми сүйлөйүн деп жатканда телефонуна чалуу келип калды да угуп жатам биринчи деп бир аз угуп турду да телефонун громкий связьга коюп биз да угула турган кылып тосуп турду телефондогу үн жетинчи мени кандай угуп жатасың мен жетинчи жакшы угуп жатам тигил кармап турган балаңар токойдо козу карын терип жүргөн эле адам экен кандай түшүндүң биринчи мен жетинчи түшүндүм козу карын терип эле жүргөн адам экен анда эмне күнөөсү жок адамды кармап турасың кое бер да экинчиге айт экөөң тез барып үйдү карагыла куралдар болушу мүмкүн кыскасы бир саатта криминалисттер келишет ага чейин үйгө жан адам жолобосун жетинчи үйгө сен керт башың менен жооп бересиң экинчи сенин айтканыңды аткарсын экинчиге дагы эскертип кой эгер жумушуна дагы ушундай жоопкерчиликсиз мамиле кылса иштен айдалат кандай түшүндүң жетинчи түшүндүм биринчи бул адамды кое берип экинчи экөөбүз барып үйдү карайбыз макул ийгилик дегенден кийин телефон өчтү илмийген мент сөгүнүп калды кантип кое беребиз бул деген кылмышкер да деп эле чыйпылыктай баштады жетинчи беткабын алып менин колумдагы кишенди чечти да тургузуп далымдан таптап биз сени адашып кармаптырбыз бара бер козу карыныңды тере бер деп автоматын далысына илип кийимдерин кагына баштады бир маалда илмийгендин телефону дагы шыңгырады да а макул түшүндүм ооба кое бердик үйгө баратабыз түшүндүм азыр алып келем деп телефонун өчүрдү да кайра сөгүнүп калды биринчиби эмне дейт эмне дейт эмне дейт ушул акмактын дагы бир шериги бар экен экөө чогуу козу карын терип жүрүшкөн экен ошол шериги үйдүн жанында туруптур экөө бири биринен адашып кетишкен имиш көрсөтүп кой дейт деп сөгүнүп алды жетинчи каткырып күлүп жиберди анда эмне турасың эмне жумуштан айдалгың келип турабы барып шеригиңди алып кел быякка илмейген тиги оозун ачып жетинчини карап калды да мээсине эми жеттиби сүйлөнгөн бойдон үй жакка чуркап кетти менде эч нерсени түшүнбөй эле карап тургандай башка айла калбады көңүл бурба бул ушундай өзүнчө эле күйүп быша берет сүйлөгөндөн башка колунан эч нерсе келбейт сен жөнүндө туура эмес маалымат келген экен азыр ал маалыматты төгүнө чыгарган буйрук барат эч ким тийбейт сага кантип коркпой бул иштерди кылдың түшүнбөйм өзүң жупун эле бала экенсиң жүрөк тоо экен сенде мен унчукпай эле отуруп берсем керек эле сенин ордуңда болгонумда азамат азамат деп мактап калды аңгыча шыбырт угулуп адегенде илмийген тиги адам көрүндү артынан досум кайрат келатат келип учурашып эле мен сени өлдү го деген элем деп күлдү жетинчи бизди карап күлүп койду макул биз кеттик деди эми бир нерсе сүйлөйүн деп шымалана баштаган илмийген шеригине карап кеттик тезирээк барып үйдү карайлы деп ээрчитип кетти эмнеге эле сени дагы деле майор бойдон жүрөт десе өзүң ошонун теңи турбайсыңбы деп каткырып күлүп далысынан таптап койду да кайра сөзүн улантты сен бул кейпиңде өмүрү чоңойбойсуң ойлосоң өзүң деле бул жигит россияга иштеп акча табайын үй бүлө багайын деп келсе бир акмактар жок жерден күнөөлүү кылганы жатышса анан бул бала өзүн куткарайын дегени үчүн күнөөлүүбү эч жерде эч кимге айта көрбө бул окуяны жумушсуз калба деди да экө ары кетишти кутулуптурмун да мени жөн эле кое беришиптир баары бүтүптүр мени эми менттер издебейт коркпой үркпөй жашайм алысырап эле отуруп калдым көзүмдөн жаш агып кетти кайрат акыбалымды түшүндү окшойт жанымда унчукпай тура берди анан бир маалда кеттик бул жерден клуб жакка барсак такси чакырабыз алысыраак кетип калалы азыр документтеримди алып алайын деп чуркап барып бекиткен жеримден баштыктагы акчаларды документтеримди алып келдим акчалар жөнүндө кайратка айтпадым негедир кайрат экөөбүз токойду аралай көлдүн жээгин бойлоп бир топ жүрдүк бир киши чакан кайыкта өзү жалгыз балык уулап отурган экен сүйлөшүп аркы жээкке өтүп алдык клубка барчу чоң жолго чыгып кайрат телефонунан такси чакырды эле беш мүнөткө жетпей келди жолдо баратып айтып берди менден видеону алгандын эртеси саматка асель товар алыш үчүн акча котормок экен которбоптур самат телефон чалса недоступен боло бериптир үйүнө барса ал жакта да жок айтор таппай коюптур ошондо кайрат бир нерсе болгонун сезип москвага москванын прокуратурасына барып видеону көрсөтүп баарын айтып бериптир прокурор полициянын башчысын чакырып а кайратты кошуп берип аселди тымызын аябай издешиптир акыры илинчек табышат аселдин телефонунан түндө бир жок чалуу болуп кайра эле өчүптүр ошол чалынган номер аркылуу үйдү табышып антип минтип келишкенче саат түнкү экиден өтүп кетиптир үйдү эми курчап кармайбыз деп турганда мен келиптирмин менин эмне кылгандарымды бүт көрүп турушуптур даана жырткычтар экен булар кантип коркподуң мен бери жакта дарактардын артында бекинип карап жаттым эч нерседен коркушпайт экен менттер атып жатышса да качып кеткендин ордуна атышып терезеден экөө секирип чыгып жерге жатып алып атышып ары бери тоголонуп кудум кинодогудай эле болду менттер броньжилети бар үчүн эле тирүү калышты окшойт тиги бандиттер терезеден секирип чыккан экөө өлдү окшойт карасам кыймылдабай жатышкан экен үнү чыкпай кобраны дагы бир баланы үйдөн кармап чыгышты кадимкидей согуш болду деп унчукпай калды да кыйладан кийин эми эмне кыласың үйгө кетем барып реске жумушка кирип тынч эле ошол жакта жүрөм касыкенин улуу баласы келген кобра жок эми ошол карайт точкаларды кала бербейсиңби иштеп кетесиң да кур кол кетмек белең айткандай кылган ишиңдин акчасын алдыңбы жок албадым анда эртең алабыз мен айтам алып берем жок кайрат мени издөөгө беришкен тынчыраак эле кетип калайын бул жактан эртең иштин жагдайы өзгөрүп кетип мени дагы тузакка илишип жүрбөсүн сен өзүң акчаны алып артымдан салып жиберерсиң макул анда өзүң бил бир жагынан сенин айтканың деле туура мен акчаны бир жумадан кийин салып жиберем телефон номеримди жазып ал деп таксисттен ручка кагаз сурап алып номерин жазып мага карматты анда таксини аэропортко айдаталы мен төлөйм жол кирени менин айымдан ушундай нерселерге аралашып калдың деп коет макул эгер оор келбесе деп койдум эмнеге оор келет досум үчүн бир аз акча аямак белем а баса билетке акчаң барбы бар базардан иштеп тапкан акчам кыймылдабай турат жетет макул анда бир жумада акыңды алып жөнөтөм канчага баалаштыңар эле эки жүз элүү миң рублга макул барарың менен мага чалып кой номериңди билип алайын акчаны өндүрүп аларым менен чалам макул саат жетиге аэропортко жетип бардык саат сегизге бишкекке самолет бар экен билет алып дароо эле учуп кеттим бишкектен көптөн бери кыялданып жүргөн машинамды сатып алып үйгө жеттим акча берсең бүтпөгөн иш жок таш көмүр гэсине жумушка орноштум айлыгы жакшы келгенде эле жаңы телефон алып кайратка чалгам үч күндөн кийин акчамды толук салып жибериптир ал акчаны кайрат берип жиберди деп кайраттын ата энесине алып барып берип келдим кайратка кенен түшүндүрүп кат жазып койдум да сим картаны ыргытып башка сим карта сатып алдым